Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, ТВ1 каналы иш күндүн кечи. Бардыгыңыздарды бүгүнкү өзгөчө күн менен куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Себеби бүгүн жылдын 365 күндөрүнүн эң узак күндөрүнүн жана эң кыска түндөрүнүн бири. Тагыраак айтканда күн өзүнүн апогеине жетип турган мезгили. Бул өтө символикалуу болсун. Жалпыбыздын жашообузда жарык тарабыбыз көбүрөөк болуп, жарык эмес күндөрүбүз, учурларыбыз азыраак болсун. Бардыгыңыздарга ийгилик каалоо менен мен Эркин Рыскылбеков иш күндүн кечин баштайбыз. Саламатсыздарбы? Кечтин кезекчиси Эркин Рыскылбеков.
Дагы бир ирет кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн өзгөчө бир теманы көтөрүүнү туура көрдүк. Ал профессионалдык кошуундар өзүңүздөргө маалым болгондой, дүйнө жүзүндө ишкерлердин, иштүү топтордун кызыкчылыктарын коргоп, алардын укуктарын бир өзгөчө деңгээлге алып чыгып келген. Албетте, бул алар өздөрү, тагыраак айтканда, алардын профессионалдык түзүмдөрү, биз профсоюз деп атап көнүп калганбыз. Учурда Кыргызстандагы профсоюздар федерациясы дагы кезегинде Кыргыз СССРнин профсоюздарынын укук алуучусу, правоприемниги. Мына бүгүн ошол профсоюздар жөнүндө сөз кылабыз. Сулайман Закиров агай, Кыргыз Республикасынын профсоюздар федерациясынын төрагасынын орун басары, студиябыздын мейманы. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Деги эле учурда биздин профсоюздар федерациясында сиздер жетектеп келген канча түзүм бар, жалпы жөнүнөн канча кызматкерлер ал жерде катталган мүчөлөр? Бул кесип бирлик уюмдарында, азыр орусча айткандай профсоюз уюмдары деп атабыз, кыргызча кесип бирлик уюмдары өзүнүн чоң бай тарыхы бар. Өзүңөр билгендей, бул Кыргыз Республикасында бир 100 жылдан ашык тарыхы бар. Бул биз баягы Советтер Союзу түзүлгөндө Россиянын составына киргенден баштап келатат. Биз мисалы 24-жылы Кыргыз Кара Кыргыз Республикасы болгондон, 26-жылы Кыргыз Республикасы Советтик Социалисттик Республикасы болгондон бери профсоюз уюмдары ошондон бери түзүлүп келген да. Анда биз Кыргыз Совет профсоюз болуп түзүлгөнбүз, Кыргыз Совпро кыргызча, кыскача. Ал тиги Советтер Союзунун ВЦСПС, Всесоюзный Центральный Совет профессиональных союзов деп ВЦСПС составына кирчибиз. Алардын эмеси андан дагы аррак тарых жолу. Эми ошондон бери келатып, биз 91-жылы эгемендик алгандан бери өзүбүзчө самостоятельный болуп бөлүнүп чыкканбыз. Ошол эле ошол Кыргыз Совпрофтун базасында Федерация профсоюз Кыргызстан болуп түзүлүп калганбыз. Эми бул Федерация профсоюз Кыргызстанга азыркы күндө 20 тармактык комитет кирген, андан тышкары 6 дубандык областтык комитет кирет. Баардыгы болуп 26 учредитель болуп калат да, мындайча айтканда. Эми айтсак, бул азыркы күндө баягы биздин цифралар боюнча бир 800 миңге жакын профсоюз члемдери бар. Баардык тармактар боюнча, баардык областтар боюнча. Ошолор менен мындай карым катнаштык менен иштеп келатабыз да. Жалпы жөнүнөн 26 түзүмдүн канча мүчөсү бар? Ошонун баардыгы ошол эме болуп келе жатпайбы, 800 миң киши, 800 миңдей болгон член профсоюздар кирет да, ошол 26 тармак боюнча. Биздин Федерация профсоюзов профсоюз дей береличи бүгүн? Ооба, профсоюз дей берелиз. Оозго жакыныраак келип калган үчүн көнүп калганбыз. Эме да, правоприемник да, анан жалгыз гана укук тарабынан эмес, өзүнүн мүлк тарабынан дагы көп нерселерди өткөрүп калган да. Учурда ошол 91-жылы сиздерге өткөрүлгөн мүлктөрдүн канчасы сакталып калды? Эми мен айтайын, бул жерде ошол кезде профсоюз баардык мүлктөр бир эле ошо Кыргыз Совпроф деп единый неделимый болуп жүрчү. Кийин 91-жылы бул мүлктөр кичине-кичине бөлүнө баштап кетип, азыркы күндө тармактык комитеттерге дагы кээ бир мүлктөр өтүп кеткен. Мына жаштардын детский оздоровительный центр деп коет, мурун пионер лагерь деп коетчу, ошолор өтүп кеткен кээ бир тармактык комитеттерге. Алардын саны бүгүнкү күндө 18 бизде детский оздоровительный центр. Мындан тышкары бизде өзүбүздүн жана санаторный курорттук учреждение деп коебуз. Баардык курорттор жанагы Кыргызстан боюнча: Жалал Абад, Жетөөгүз, Голубойскул, Исаката, Варансовкада Кыргызстан деген, ошолордун саны да бир 11-12 болот. Андан тышкары бизде 2 саякат анан достук деген гостиницабыз бар, автобаза, турист деген бар болчу, бар ал дагы эле. Биздин учебный методический центр деп коет, анысы бар. Ушундай организациялар бар да бизде. Андан тышкары бюро путешествий туризма деп илгери союз маалынан калган кээ бир уюмдар да калган. Ошолор дагы кээ бир шаарларда сакталып калган. Бирок тилекке каршы, ушу биз азыркы 2021-жылы бизде мурунку жетекчилер ошол кээ бир нерселердин баарын мындай бөлүп сатып, же болбосо алмаштырып жибергендер болгон экен да арабызда. Ошол боюнча мына бүгүнкү күндө мен калп айтпайм, бир 50-ден ашык иш козголгон. Ошол 50 иштин көбү ошол менчиктерди ар кайсы жерге таратып, сатып, же болбосо бөлүп, мисалы бир детский оздоровительный лагерьдин бир 20 гектар болсо 5 гектарын бирөөгө сатып жиберип отуруп калгандар да бар да. Ошол мурунку кылган жетекчилердин иштери болуп атат да. Биз азыр ошол мына акыркы 20-жылдын аягында жаңы съез болуп, биздин 24-чү съез. Ошондо келген жетекчилер азыр ошолорду баарын карап атабыз, сиз тура берип атасыз. Мүлктөр кайда, канча, ошонун баарын анализдеп карап көрсөк, ошондой маселелер көп экен.
мындан бизден мурун деле ошол иш козголуп келгендерди кантип кайра ордуна коюп коебуз? Бул деген единый элдин байлыгы. Баягы мамлекеттин мүлктө болгон эмелердин баары разгосударственный приватизация болуп бүткөн. Эми азыр бир эле эме калганы ушу профсоюздун мүлкү болуп атат азыр. Себеби профсоюз деген баягы мамлекеттик ишкана болбогондон кийин алар баягы аудит дагы өтпөйт, мындай жогорку кеңештин алдында да өзүнүн отчетун бербейт. Силер өзүңөрдүн отчетуңарды бере турган бул жалгыз гана съезддер, бирок ал съезддер бүгүнкү күнгө чейин кандай мындай жабык бир отурумда өтүп келгенине баарыбыз эле күбө болгонбуз. Мен билгенден Оштогу бир топ жер тилкемдери Ысык көлдүн жээгиндеги гектарлаган жерлердин баардыгы ошол мурунку жетекчилер менен сатылып кеткени дагы маалым. Эми өзүңүз туура айтасыз эркин, жанагы жерде чечимдер менен эле ушу совет деп коет. Мына бизде жылда эме 5 жылда бир съезд болуп турат федерация профсоюзунун. Бул өзүнүн уставы бар федерация мынабу. Андан тышкары ар бир тармактык комитеттер менен областтык комитеттердин өздөрүнүн уставы бар. Алар да өзү 5 жылда бир съезд өткөрүп турат. Анан ошол съезддин ортосунда ошол тармактык комитеттин төрагалары менен областтык комитеттин төрагалары бизге как учредитель болуп киргенине байланыштуу алар член совет болуп калган. Анан съезд 5 жылдын ортосунда съезд ошол уставка ошондой жазылып калганда между съездами ошол член советтер гана башкарып турат да. Алар шайлайт, кайра иштен алат, же болбосо бүт жанагы сатык алымдардын баарын ошолор чечим кылып келген да. Анан бул мындай да, кээ бир жетекчи келгенде мисалы анын фамилияларында кезек келгенде айта баштайбыз го. Биз бир убакта бир 2000 жылы бир жетекчи келип ал председатель совет болот да, өзүнүн чечимин чыгартып даярлап анан саттыра берген да, члендерге кол койдуруп мисалы. Андан кийинки жетекчи келип 2002 жылы мисалы дагы бирөө келет, же бир 5 жылы дагы бирөө келет, ал тиягын көрөт, биягын көрөт, ошентип отуруп эле бөлүп бөлүп акырын сатып келе беришкен. Жана сиз айткан Ошодогу көлдө да ошондой фактылар көп. Ошонун азыр баарын анализдеп алып чыктык биз. Карап көрсөк чын эле мындай закон ченемсиз кээ бир нерселер чыгып кеткен. Мына бул жерде мына алардыкы эмес да, ал жумушчулардыкы да. Ал мына профсоюзный общественный собственность, бул коомдук уюмдун собственность. Бирок өзүңөр билесиңер, собственностьте эки эле бар: мамлекеттик же частный деп коюлат. Коомдук собственность бул частный болуп калган да. Анан частный болгону менен муну жалгыз бир киши чечпейт. Муну ошол член советтер чечиш керек же съездге алып чыгыш керек бул маселени. А бизде профсоюздар тууралуу мыйзам күчүнө кирген. Мыйзам бар. 1998 жылы чыккан бир закон бар. Профессиональный союздук деп. Анын 2004 жылы бир аз поправка болгон, эми быйыл жакында эле депутаттар тарабынан жаңы закондун мыйзамдын эмеси чыкты. Проектси чыгып, азыр ошону бүткөн жатышат. Буюрса быйыл жаңы закон кирип калат. А профсоюздун өзүнүн статусу кандай? НКОбу? Ассоциация. Ассоциация. Бул деген жанагы 20 учредительдери 20 жана тармактык комитет, анан 6 областтык 26 киши биригип булар түзүшкөн уставтын негизинде. Акыркы азыр учурда ким жетекчиси? Азыр эми мындай да, мына 25 декабрда биз бир учур келип калган үчүн 20 жылдын аягында учур келип калган үчүн 24 съезд өткөргөнбүз. Ошондо бизде Асан Акунов Мирбек Аскерович деген шайланган. Эми ал киши андан мурун эле 17 жылы эле советтин чечими менен бекиген. Советтин чечими менен. Ошол кезде между съезден бул киши келгенден кийин совет баардыгы единогласно шайлап койгон. Анан ушул 20 жылга чейин иштеп келатып, 20 жылдын февралында член советтер баягы ырк келишпей, муну кишини кетиребиз деп чыгып атпайбы? Ооба, эсимде бар. Андан кийин булар ошол декабрга чейин ары бери болуп келип анан кой деп съезд чакырды. Эшигин сындырып кирип бир сейфти алып чыгып деген ызычуулар болгон. Ошондой болгон. Алар Асан Акуновду советтин чечими менен алдык, жумуштан алдык деп коюп, бирок мындай да, жанагы 26 киши деп айтып атпаймынбы? Андан тышкары 3 киши бар: председатель, 2 орун басар менен 29 член совет. Булар 3дөн 2 бөлүгү гана эме кылыш керек эле да, демилгелеп чечимге макул болуш керек. Башкача айтканда 20 киши. Ошо 19 киши да, мындайча 19 жарым мындайча айтканда. Бирок сиз айтканда 20 болсун. Бирок ага жетпей эле 14 киши алдык деп эле чыгарып коюшкан. Мыйзамсыз. Мыйзамсыз. Аны биз сотко бергенбиз. Сот азыр карап атат, изилдеп атышат. Ошонун негизинде эмне үчүн 5 февраль 20 жылда ошо мыйзамсыз эле бул кишини жумуштан алып койду советтин чечими менен эле. Анан ушуну бекитип коелук деп жылдын аягында съезд өткөрдүк.
25 декабрда 20 жылы. Съезде кайреле ал кишини шайлап койду делегаттар. Ар Кыргызстан ар кайсы тармагынан келген 400 делегат келип шайлап койушту. Ордуна калтырып койушту. Андан чыгары дагы эки орунбасар бар болчу. Аларды алар өздөрү бирөөсү өз каалоосу менен кетти, бирөөсүн дагы алып коюшуп, эки жаңы орунбасарды шайлады. Бирок ал киши азыр иштеп атат. Азыр иштеп атат. Балким мен жалган айтып калам, бирок мындай менин эсимдеги маалымат боюнча бир кызыкчылык конфликттери да бар болчу. Жалган айтпасам, ал инсандын өмүрлүк жубайы жогорку кеңештеги депутат болуп, ошол профилдик комитетти жетектеп келген. Эми ал комитетти жетектегени менен бул жерде эки башка маселе да. Биз коомдук уюм болуп атабыз. Ал киши эми өзүнүн даражасы менен эмеси менен депутат болуп шайланып келди. Өзүнүн эмеси менен жанагы комитеттин төрайымы болуп атат. Биз эми ал жерде эч кандай эмебиз жок. Биз деген самостоятельный коомдук уюмбуз. Кандай байланыш бар деп мен ошого чейин. Алар жогорку кеңешкелерин эч кандай тиешеңер жок, аларга отчет бербейсиңер. Бизде оппоненттерибиз ошону сиздерге ошондой жеткизип атат. Ошо мен ошо бул бир маалымат эсимде. Ал киши ошол жубайына таянып алып эле мындай иш кылып атат деп. Мен айтып атам, анда мына мен жаңы келген кишимин, анда мындай кылалы. Азыркы жана мурунку жетекчилер мисалы Бозгунбаев бош болгон, э? И Асанакул бош болгон. Бул кишилердин эмне калбырлары бар, эмне кемчиликтери бар, аны жазып чыгалык. Бияктагы кишилер Асанакулов баш болгон, эмне алды, эмне жеди, эмне сатты, ошону жазып чыгалык, анан көрөлүк. Бул оңой эле көрүнө турган маселе. Чтоб бири бирибизди мындай жөнөкөй эле голословно обвинять этпей, бул киши муну сатыптыр деп айтат, мисалы Бозгунбаев баш болгон. Андан кийинки дагы бир киши жетектеген Токтогулов муну алыптыр дейт, Осмонов муну алыптыр дейт, анын баары жанагы ЭРП деп коет, иш козголгон алар боюнча. Пожалуйста, ошону тергеп туруп бизге чыгарып берсин. Экинчи жагын мына Асанакулов муну алды десе тапсын. Тапсын. Муну жеп койду деп ЭРП деген жанагы эме кылсын. Закиров муну алды десе мунусун тапсын. Биз макулбуз, даярбыз деп атабыз. Бирок андай кылбай эле оппоненттер жанагындай жаман эме менен жамандап бир эле болгону ошол тиги жубайы тыякты иштейт, ошон үчүн бул туура эмес иштеп атат. Ал туура эмес. Шайлаган убагында 17 жылы 3 жыл жөн эле иштеди. Өздөрү шайлаган, өздөрү шайлаган член советтер. Анан эле бир күнү болбойт деп айтыш болбойт да. Мен ошону гана айтып коеюн дегем. Ушул баягы жетекчиликтин ортосундагы келишпестиктер, анан кийин эми бул кадимки эле кресло талашуу да. Муну башкача айтып да болбойт да. Ушундан улам профсоюздун башкы максаты мындай көмүскө да калып калган жокпу? Туптуура айтасыз. Ушул жерде мен да сиз менен кошулам, анткени мен жана биздин оппоненттер деп айткан кишилердин кээ бир фамилияларын айтып кеттим. Алар бир убакта болгон бул жерде. Мынау төрагасы болуп кетишкен федерацияда. Бирөө 3 жыл, бирөө 5 жыл болуп кеткен кишилер. Мына фамилияларын деле айтып коеюн. Бозгунбаев, Осмонов, Токтогулов дегендер болгон. Эми аларды ээчигендер да бар азыркыча. Эми ушулар иштеп атканда эч ким аларга мешать эткен эмес, туурабы? Ошондой эле эмесин алып кеткен. Бирок мына мен аларда конкретный документтерим бар. Эмне себептен мисалы Токтогулов кеткен. Ал кезде бухгалтери соттолуп, бул киши соттолбой калган. 8 миллион жеп кетишкен. Ошол кезде председатель федерации профсоюзунун төрагасы болуп туруп право первый подпись болот да, бухгалтер право второй подпись. Почему главный бухгалтер соттолот дагы бул киши жөн гана чыгып кеткен? Ал боюнча бизде управление внутренних дел Бишкектин каты бар. Ошонун негизинде совет муну жөн эле жумуштан четтетип койгон. Муну да ойлосо болобу? Болот. Кийин Осмонов болгон 2 жылдан кийин как недоверие катары аны да чыгарып коюшкан. Ал да кагаз менде турат. 2 жыл иштегенден кийин. Как не справишься со своими профессиональными обязанностями деп жазылган менде кагаз бар. Мына Бозгунбаев андан мурун иштеген 2000-ден 2007 жылга болуш керек. Вот ушул киши деле баягы эме менен кеткен. Мындай тазалык эмес мындай бир эмелер менен. Эми муну карап отурсак анда иш болбойт да. Соответственно ушунун баары залакысын тийгизип атат. Сиз айткандай жана профсоюздагы основной биздин деятельнибиз эмгекчилердин укугун коргоо. Эмгектеги жанагы охрана труда, техника безопасности, правовой защита, ошонун баары мындай азыркы учурда бир жылдан бери ошондой эмеде калып калып атабыз азыр. Дагы бир нерсени айтып коеюн. Жанагы мен айтып кеткен кишилер Токтогулов же болбосо Осмоновдор, э? Бияка председатель болуп келип алышып, ошол эле кезде тармактык комитеттин орун бербей коюшкан. Элестетесизби? Эки креслодо отуруп алып иштешкен. Бул болбогон нерсе. Мындай биздин арабызда азыркы эмеде жок андай. Булар келип алып туруп отуруп алышат. Бул деген конфликт интересов да себеби. Не только, не только. Председатель келгенде баягы 26 тармакты бирдей караш керек да, анан обязательно. Председатель болуп туруп анан дагы бир тармакты жетектеп алса,
ал тармакка көңүл көбүрөөк бурулуп калышы мүмкүн деген сөз. Өзүңүз эле жооп берип койдуңуз бул маселеге. Эки тармакта эме председатель ошонун үстүндө турган тармактын жетекчиси болуп туруп, тиги тармакты бирөө өткөрүп бериш керек эле да. Бирөө 3 жыл өкөнтөп кармап турду, бирөө 2 жыл кармап жүрдү. Соответственно, сиз туура айтасыз, определённый интерес берип атты аяка. Прерогатива берип атты мындай жада. Преференцияларды берип атты. Бирок биз профсоюз дегенде, мисалы үчүн мен Франциянын сары жилеттери эсиме келет да. Булар жарым жыл бою бүт 5-чи республиканы тим эле ысыта кармап турушту дагы, керек болсо убагында жумуш токтоп калган учурлар болду, же болбосо ошол эле Германиянын Люфганзанын профсоюздары бир күн самолетторду учурбай коюп, аба мейкиндиги тим эле бош калып калыпты. Биздин профсоюздардан качан ушундай бир чоң акция күтсө болот мындай ортодогу арыздашуудан башка? Негизи ушул абдан жакшы суроо болду деп ойлойм эркин, потому что негизги биздин милдетибиз ушул эмгекчилердин ушундай көйгөйүн туура карап, туура чечип, туура коюп туруу, мамлекеттин астына, өкмөттүн астына ушундай сиз айткандай французский премьердей кылып биз да көтөрүп турушубуз керек. Мына акыркы эле премьер азыр өзүңүз көрүп атасыз, баалар өсүп атат, тамак аш жагынан, тариф жагынан өсүп атат. Биз ал боюнча сразу реакция бердик. Сразу биз өкмөттөргө кайрылдык, президентибизге, жогорку кеңештерге кайрылып атабыз. Азыркы кылып аткан тарифтик саясат, жанагы баа саясатын кичине болсо дагы көзөмөлгө алуу керек деген мааниде. Анткени биздин эмгекчилерибиз аны көтөрө албай атат. Азыр ар ким эле өзүнүн жер жерлерде өздөрү көтөрүп чыгып атышат, а бирок биз централизованно профсоюз эме федерациясы катары биз уже кайрылдык. Баарын даярлап, бүт закон эме менен, цифралар менен мурун канча эле, азыр канча эле деп баарын анализдеп туруп берип атабыз. Бул жерде биз баягы незримо кылып атабыз. Эми азыр обязательно эле пикетке чыгып жанагынтип Люфтганзанын жетигибүнү пример кылып көрсөткөндөй барып көчөгө чыга албайбыз. Биз азырынча жөн гана мындайча айтканда цивилизованный обращение кылып атабыз. Профсоюз азыр негизи эмгекчилерди ушундай цивилизованный жол менен коргойлук деп атабыз. Бирок бизде цивилизованный укпай калышканда эми анысы да бар, сиз туура айтасыз. Бизде азыр көбүнчө эле эшикке чыгат, пикетке барат, кетсин дейт. Ал андай форма деле туура дечи, бар дечи. Орой айтылса кечирим сурайм, бирок бала ыйламайынча эмчек кайда деген. Биз андайга деле барабыз. Бирок биз азыр мына өзүбүздүн маселелерибизди чечкенге калдык. Азыр жакын арада буюрса чечет деп турабыз. Сотторго берилген биздин маселелер. Эмки жумада, анан кийинки. Ошолор чечилсе биз полностью баягы иштеп жүргөн эле эмебиз. Союз маалындагы даражасы абдан жакшы болчу. Мына мен өзүм 72 жылдан бери мына эмдиги жылы 50 жыл болот экен. Мен член профсоюзмун. 50 жыл. Ал кездеги 30 жыл, азыркы 30 жылдагы болгон айырма асман менен жердей. Анткени ошо кездеги профсоюздун баркы абдан жакшы болчу. Күчү дагы жакшы болчу. Ал кезде өзүңүз билесиз, КПСС'нын авторитети, профсоюз уюмунун авторитети, администрациянын авторитети 3 тройник болчуса, тройка болчу. Элди башкарчу. Любой бирин бири эметип турчу. Тиреп анан оппонирует этип турчу. Азыр андай болбой атат. Биздин жарнамабыз бар экен, анан кайра кайтып келебиз соңку суроолорго. Кечтин кезекчиси Эркин Рыскулбеков. ТВ1 каналында профсоюздар жөнүндө сөз кылып атабыз. Сулайман агай, 800 миң жалпы профсоюздун мүчөлөрү бар дедиңиз федерацияда. Анан 1%дан кармалат айлыктан. Ооба. Канчасы первичкада калат, канчасы тармакка келет, силерге канчасы келет? 1% деген ар бир профсоюз члени ошо иштеген жеринен кармалат. Же болбосо өзү өткөрүп берет акчалай. Же болбосо тиги заявленин негизинде бухгалтерия кармап калат айлыгынын 1%. Мунун 65% как правило өздөрүнүн первичный профсоюз организациясында калат. 35% тармактык комитетке келет. Тармактык комитет. Бизге келбейт, федерацияга келбейт. Тармактыктарга келет. Анан кээ бир тармактыктардын областта өздөрүнүн областтык комитеттери болот. Аларга 12% калыш керек. Ошол анда перераспределение кылат да, 65 кичине саят түшөт дагы. Мисалы тармактыкка 30 түшөт да, тиерге 12 түшөт. Анан калганы тиги эмеге калат, первичный профсоюз организация. Ал эми биздин федерация профсоюз бул тармактыктардан бир член профсоюзга 2 сомдон төлөшөт. Азыркы акыркы чечим боюнча 2 сомдон бир член эмеге, бир член профсоюзга айына. Айына ошондо 1 600 000 экен да орточо айына. Да, где то ошондой чөндө. Бул чтобы биздин аппаратты содержать эткенге, расходторду, чыгымдарды кетиргенге мисалы.
жанагыл арыздашуулар деп атпайлык, ушул маселени аягында коюп коелук. Эмне себептен 30 жылдан бери профсоюздун бакыйган бир отчетун көрө элекпиз? Туура айтасыз. Мындай акча келип эле атат, 800 миң мүчө деген, 800 миң мүчөнүн ар бир ай сайын 1%ын алуу дегени бул абдан чоң өлчөмдөгү акча Кыргызстан үчүн. Бирок отчет жок, коомдук уюм жогорку кеңештерди бурчка такай албайт. Баягы өзүнүн первичкалары эле сурабаса, биринчи серин активисттерди басып коюшат, эми ал белгилүү нерсе. Анан бул арыздашуулардын себебинин баары ошол чоң акчада эмеспи? Албетте, көбүнчө ошол имущество менен ошо акчага байланган маселе болуп атат, талаш тартыштын көпчүлүк эмелери. Бул жерде жана сиз туура айтасыз, акчанын эле кесепетинен эмес, дагы орунду дагы эметип атышпай, бул жерде бөлүшө албай. Мен жана айткандай, тармактык комитеттин төрагалары ошол жерди сатып алган эмес, атасы сатып бергендей отургандар бар. 20 жылда отургандар бар. 20 жыл, 30 жыл отургандар бар. Мисалы ошону мен фамилиясын деле айтпай эле коеюн, даже 80ге чыгып көзү өтүп барганга чейин отургандар бар. Ошол жерде отуруп кайтыш болуп калган председательдер бар, 30 жылдан ашык отурган. Бир эле ошол жерде отуруп калганда көнүп калган. Аны бул мындай да, бул табият ушундай экен профсоюздун. Съезд гана чечет да уставка эметип алышкан. Уставта мындай да, съезд өткөрүш үчүн, съезд өткөндөн кийин бир ошол тармактык комитетте бир, допустим, бир 40-30 кишини член тармактык комитет кылып коюшат. Анда президиум шайлап коюшат 6 киши. Ошол 30 кишини член тармактык комитеттин члени болгон кишилер гана тиги председательге жакын болсо, жылда эле аны кайра эле шайлай берет экен. Жаңыруу деген жок. Мисалы 10%ден ашпайт экен жаңыруу. Калганын баары 90% жылда эле ошол эле тиги Айшматов, Ташматов болуп келе берген да. Соответственно, тиги киши отура берген кайра эле. Мага көтөрүп кол коюп кетип көтөрө берет. Ушул жаман маселе. Мындай бир жаш өзөгү күйүп турган, жалындаган балдар жок. Балдар жок. Даже член комитет кылып киргизишпейт. Анткени ага невыгодно. Бул бир жагы. Экинчи жагы, сиз туура айтасыз, бул прозрачность деген жок. Мына ФПКнын өзүнүн сайты бар, веб-сайты бар. Бирок азыр акыркы бир жыл болду, кичине заблокировать этилип калды, эки жак тарап болгон үчүн. А негизи муну тармактык комитеттерди ачып алып, ар бири өзүнүн чогулган, жана сиз туура айтасыз, 1%ден 30% түшүп атпайбы первичный? Мисалы 100 первичный профсоюз организация болсо, 10 000 члени болсо, ошондон канча түштү? 30% аларга, тармактыкка. 5 000 000 түштү. Ошол 5 000 000 кантип сарпталды? Мисалы парасходом. Айлыгына канча кетти, коммунальный услуг тигуларына канча кетти деп отчет берип туруш керек. А сиз туура айтасыз, съезде гана ревизионный комиссия дегенди шайлап коюшат, 3-4 кишиден турган. Тигилер да, тармактыкылар дагы, биздикилер дагы ошол тармактык ревизионный комиссия отчет берип коет. Мынча түштү, жана сиз айткандай 1 600 000 түштү, муну мындай кыл да бөлүштүк деп эле. Жаңы жылда мындай подарок алып бердик. Ошондой деп коет да, балдарга мындай, стариктерге мындай помощь кылдык деп гана отчет берип коюшат. Дагы бир маселе. Ошол маселе боюнча мына былтыр мурдагы жылдан бери закон чыгарып аткан, мыйзам чыгарып аткан инициаторлор, депутаттар өздөрү алып чыгышты. Соцфонддон информация алышып, кээ бир тармактык комитеттин төрагалары 100 000, 200 000 алгандар бар экен айлыгы. Андан тышкары 5-6 000 000, 100 000 000 счетунда турат. Бул туура эмес маселе. А кээ бир тармактык комитеттер бар, эптеп 3 000 000 топтойт. Аларда 3-4 киши иштейт. Эми алар, естественно, баягы өзүнүн трудовой кодекс болобу, закон о охране труда деген бар, ошонун баары көбүнчө профсоюздарга жүктөлгөн. Эмне иш кылыш керек? Бизде мыйзамдык ченемдер да бар профсоюзда. Работодательдер менен кандай формада иштейбиз деген, бул закон ченемдүү эмелер бар, бизде нормалар бар, биз анын баарын иштейбиз. Ошого кетирген сарпталган эмелер бар, материал эмелер, направлениялар бар. Бирок ошого карабай жанагы кээ бир тармактык комитеттер акчаны тим эле каалагандай чачып келишкен да. Союз маалында мен айтып коеюн, төрага, тармактык комитет төрагасы министрден, ошол эле тармактык министрден өйдү алчу эмес айлыктык, союз маалында. Бул туура маселе болчу. А министр азыр бир 30 000 алсын мисалы. Министр баардык стажы тиги доплаталы. Бул кишилер 150 000 алып коет. Анан министрдин жоопкерчилигин айтты дагы, анан бул кишилердин жоопкерчилиги. Вот ошону айтып атам да. Бир жерде эч кандай аз жооп, тиги министр болсо жооп берип атат тармак үчүн. Булар деген баягы свадебный генерал да. Вот. Анан биз ошон үчүн айтабыз, давайте мындай прозрачность ачалык, цифровизацияга өткөрөлүк. Мына биздин азыркы жетекчилерибиз, президент Пашков цифровизацияга абдан көңүл берип атышат. Биз да ошол тармактык комитеттерди, биздин ФПКнын өзүн цифровизацияга отчетностту
прозрачно вот көрсөтөлүп. Мен жаш кезимде бир жаштыкта эми. Мамлекеттик каналды иштеп калдым. Анан мен билген эмесмин, мен 1%ымды, мен макулдугум жок эле баягы орношкондо эле 1% деп коюп турду. Анан ал кезде альтернативная конфедерация профсоюзов журналистов деп жаза ачабыз деп, а мен ошол жерге кетем деп агай бухгалтерияга заявление жазып алып кирдим эле. Мен профсоюздардан чыгаргыла деп. О, бир чоң ызычуу болду элек ошондо. Сенсиңби келип ушул бизди карап турган деп. Муну айтканымдын себеби биздин профсоюздун көп өкүлдөрү билбейт. Бул ыктыярдуу уюм экенин. Ыктыярдуу, туура айтасыз. А биз болсо жумушка орношкондо эле алты менен мыйзамда жазылгандай эле сен профсоюзга кирдиң деп кошуп коебуз. Биз бул мүчөлөргө түшүндүрүшүбүз керек. Кааласаң 1%ымды төлө, каалабасаң арызыңды жаз дагы мүчө болбой эле коет. Кирбей эле коет, ооба. Туура айтасыз. Мен да ошондойго кошулам. Анткени адамды бул күчтөп коомдук уюмга киргизүүгө болбойт. Закон ченен бир нерсе. Ошол 800 000 мүчөлөрдүн мен мындай кепилдик берем бир 100 000-200 000 ал профсоюз мүчөсү экенин билбейт деле. Билбейт, мүмкүн. Мен аны кошулам, мүмкүн. Бирок биз эми бул отчетторду кайдан алабыз? Тармактык комитеттерден алабыз. Облыстык комитеттерден алабыз. Алар дагы может буймада буйдалам бирдемени жазып коюшу мүмкүн. Аны баарын текшерип чыгыш керек кайра. Перепис кылып чыгыш керек, опис кылып чыгыш керек. Аны дагы өзүнчө бир чоң жумуш бул боюнча. Мен сизге кошулам, көп нерселер калп. Мен башка тармактыктар боюнча айта албайм, бирок мына сизден кийин азыр мен Бермет Барктабасовду чакырдым элем студияга. Мен медицина тармагындагы профсоюздарга өтө нааразымын. Туура. Себеби былтыр медицина кызматкерлери, дарыгерлердин укугу корголбой, өзүңүз билесиз, кызыл зонада канчалык кыйналып иштеп, кээ бирлер бүгүнкү күнгө чейин айлыгын ала элек. Бир мындай үн катканын көргөн жокмун чоң улуттук деңгээлде. Туура айтасыз. Эми аны биринчи очередьте мындай да, баягы ошол профсоюз уюмдары жанагы здравоохранение айтып атпайсызбы? Өздөрүнүн тармактык уюмуна кайрылса болот. Болбосо биздин федерацияга да кайрылып, укуктук мааниде биз эме консультация бере алабыз. Эмне кылыш керек ушундай маалда? Кандай сизге жардам бере алабыз? Бизде атайын ушул боюнча техникалык инспекция түзүлгөн, правовой инспекция түзүлгөн. Ошолор кадимкидей эме бере алабыз, биз тиги консультация бере алабыз. Силердин укугуңар момундай, мындай кылып сурасаңар болот, мынчалы аласыңар болот. Особенно могу мен техникалык инспекция боюнча бир маалымат берип кетейин. Мисалы турмушта производствода несчастный случай болгондо, в первую очередь ушул технический инспекторлор барат. Жанагы работодательдерден көп барбайт. Алар кайра наоборот жаап жашырганга аракет кылат. А биздин профсоюз УАР менен барып расследование кылып баштайт. Атайын акт бар. Бул боюнча закон об охране труда деген бар, трудовой кодекс деген бар. Ошонун негизинде биздин милдеттерибиз бар. Ошо боюнча иштеп, ошол киши жараталганбы же кайтыш болуп кеткен, жана ат несчастный случай. Биз аларды защита кылабыз. Акчасын санап беребиз. Эгер мисалы кайтыш болуп кетеби же болбосо инвалидность болуп калат. Балдары канча, издивениеси канча, ушунун баарын санап туруп колуна бергендей мамлекет. А работодательдер буга кызыктар эмес, как правило. Булар наоборот биз менен айтышат. Эми дагы соңку суроолордун бири, сиз башында жана мүлктөр боюнча санап өттүңүз эле, Достук гостиницасын айттыңыз, Кыргызстан санаториясын айттыңыз жана башка. Бирок булардын баардыгы мындай жакшы каралбай калган ишканалар катары мага ушундай сезилет да. Эмне себептен? Себеби бир эле. Жакшы менеджер эмессиз да. Менеджерлик одно, андан тышкары бул каражаттын жетишпегендиги. Жана мен сизге айтып атпаймынбы, кээ бир тармактар абдан жыруйт мындайча айтканда. Счетторунда бир 50-60 миллиондогон акчалар бар. А кээ бир тармактар ага жете албайт. Ал эми Федерация профсоюз дагы ошол жана сиз айткан 1 600 000 гана ала алат да мисалы. Биздин подчинениябызда жана берки биз 18 пенер лагерди айткан жерим жок, алар өздөрү тармактык эмелерде. А биздеги жанагы пенер лагерь санаториянын бары биздин федерациянын эмесинде, балансында да. Биз ошол 1 600 000 менен аны кармай албайбыз. Илгери единый неделимый болчу, имуществонун эмес средстволорду единый неделимый болчу. Баягы кыргыз сок болуп турганда. Биз ошол акчаны азыр биз кооперировать этип кармаганда биз Кыргызстанды да гүлдөтүп коймокпуз, Голубоюн да гүлдөтүп коймокпуз. Аларда фонд развития деген өздөрү прибыль тапкандан дагы бөлүп турмакпыз. То есть ушул маселе абдан чатташып кеткенде каралбай калган. Бирок эми чыгаша жок дейин десек баягы менеджерлик, маркетинг жактан карай турган болсо, борбордо турган Достук гостиницасы убыточный деген эми уят нерсе да. Эми аны айта албайм, убыточный деп айтпайбыз, анткени прибыльный. Бизде муну азыркы жетекчилер, андан мурунку жетекчилер муну арендага берип коюшкан, ар бир этажды.
ар бири ташты өзүнчө берип койгон. Бизде андай эме жок. Бизде дивиденд келип түшүп атат. Жылда дивиденд болот. Но бул убытышына жатпайт. Раз дивиденд келгенден кийин бул прибыльный. Просто да, мен силерге кошула алам. Биз өзүбүз эле ошону бүт 9 этажды тең сонун кылып оңдоп, 3-4 биз өзүбүзчө кылып койсок болот эле. Бирок ошого стартовый капитал жок болгондуктан, айла жоктун арендага берип, кичине болсо да кармап атабыз. Ичин баягы соответствующий условия кылалык деп. Саякатта кетип калды, мына арендага кетип калды. Алар өздөрү вложить этип жакшы кылып койшту. А бу өзүңөрүн отурган имаратыңар деле бир топ ижарада турат, э? Жок. Кээ бирөө ижарада турат. А бирок бул федерация профсоюзунун өзүнүн балансында. Ичиндеги айткан, ичиндеги отдельный кабинеттерди силерге тапшырган. Кээ бирөөлөр ошондой кылып чыгарып алышты кагазды. Мисалы, 3 комната отурса, тармактык комитет меники деп чыгарып алыптыр. Бул эми закон ченемди эмес да маселе. Муну биз азыр карап көрүп, тиги иштер, иш аракеттер бүткөндөн кийин андагы карап көрөбүз кодо. Азыр айта албайм кандай, бирок мындан 1-7-8 жыл мурун баягы суббота күндөрү, воскресенье күнү аяк чиркөөдө болуп кетчи. И баптисттер чогулуп алып, сыйынган жерде болуп кеткен. Ошондо өз билгендикке салып кеткендер болду. Мен аны билем. Биз азыр ошол жана сиз туура айттыңыз, ушул бир эле зданияны 3 комната меники, тиги 5 комната меники деп бөлгөндөр да бар. Борбордо ак үйдүн жанында отургандар. Ак үйдүн жанында бул исторический ценностька кирген здание, жанагы дом союз 3 этаж. Анын пристройкасы бар. То есть бул мындай болбош керек эле да негизи. Бирок каким-то образом жанагы ГРСК барып тигиндей кылып, мындай кылып ошентип өткөрүп алышкандар да бар экен. Муктум, туура айтасыз. Эми соңку суроом бул болсун агай. Учурда мына кымбатчылык жөнүндө айттыңыз. Бир топ мамлекеттик структуралардын реструктуризациясы жүрүп атат. Анан кийин көп мамлекеттик кызматкерлер жумушсуз калуу коркунуч алдында турат. Кыскарууларда болуп атат мына мэриянын структурасында. Анан бул кыскарылып кеткен кызматкерлер, жумушу жок калган кызматкерлер сиздердин кандай жардамыңыздарды ала алат? Булардын укугун аягына чейин мындай салгылашып коргоонго даярсыздарбы? Албетте, бул биздин өзүбүздүн основной эмебиз, милдетибиз. Баягы профсоюздар ошол эмгекчилердин укугун коргоо боюнча атайын уставта да жазылган, биздин программабызда да ошондой негизде жазылган. Эми ал жанагы сиз айткандай кыскартып кеткендерде, конечно, только правовой гана жардам бере алабыз. Консультация менен. Конечно, азыр кыйын абалда кыскарып атат эменен баардык. Ишканалардын эмелери кыскарып атат, башка эмелер кыскарып атат. Жана баалар көтөрүлүп атат, аны да айттым. Ушул жерде биз только правовой, консультативный гана нерсе гана айтып бере алабыз да. Анан эми совсем эле болбой баратса, жана өзүңөр айткандай Франциядагылар көчөгө чыгып пикетке барабыз да. Профсоюздар колдойбуз тиги. Мисалы, бекер жумуштан куулгандарга же болбосо башка эмелерде ошондой гана милдеттер менен иш алып барабыз деп ойлоп атабыз. Ну, бара берет да акырындап. Бирок эми 30 жылдан андай боло элек? Боло элек, боло элек. Да. Биз азыр өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды колдойбуз деп гана тияктан пикет, бияктан пикет гана болуп атат. Баягы мурункулар кайра келебиз дегендер, анан азыркы иштеп аткандар алар келбей эле койсун, ичип жегениңер менен ошо өйдөн кала бергиле дегендей экинчи тарап болуп атабыз. Ошол эле. Ошол эле пикеттин эмеси. Эми аманчылык болсун эми негизгиси. Рахмат, рахмат. Аманчылык болсун. Жумушуңуздар дагы мындай жеңил эмес чынын айтканда. Жеңил эмес. Өзгөчө биз азыр баягы социалдык тармактар пайда болгондон кийин нааразычылыктыбызды билдирүү ыкмасындагы көбөйтүп алган. Туура, туура, туура. Анан эмнеси болсо дагы эми биздин дагы бир айтып кете турган нерсебиз, муну элдер туура түшүнсө дейбиз. Биз ич ара эле талашкан, тартышкан жерибиз жок. Эң негизгиси профсоюздун өзүнүн дүн эмесин сактап калышыбыз керек задачасын. А жана жетекчилер келет кетет. Ал ага эме кылбаш керек. Сот менен баары чечилет, но биз азыркы баягы мурунку советтер союзундагы кездеги баркка калтырышыбыз керек, жетишибиз керек деп ойлойм да мен ошону. Рахмат сизге. Ыраазычылык билдиребиз, ишиңиздерге ийгилик. Рахмат, рахмат. Баягы бир дагы жумушчунун укугу тебеленбесин дагы, баары жакшы болсун. Рахмат, жакшы болсун. Сулайман агай болду биздин студиябыздын мейманы, Кыргыз Республикасынын профсоюздар федерациясынын төрагасынын орун басары. Ишиңизге ийгилик. Келип туруңуз. Силерге да ийгилик. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Рахмат. Нидерланд тарыхында өтө тең калыштуу сот процесси болгон.
1947 жылы бұл іш бойынша миллиондығын долларлық сүреттерді жасалмаған қозғылған сүретчі шекті болған. Бірақ, ал өзінің күнөсіз екендігін дәлелдеген емес. Тескерісінше, аның жашуысы сүреттің жасалма екенін дәлелдешінен көз қаранды болған. Башқа көптігін сүрет фальсификаторларда еле Хан Ван Миагерін белгілуеме сүретчі болған. Искусство дүйнесіне тарынған Хан сындығандарды ақылсыз қылуыны чечкен. Ал ескі чеверлердің еңбектерін, ұшында еле алардың өмір баянын, сүрет тарту техникаларын жана алар іштеген материалдарды қылдаттық менен ізілдей баштады. Өзінің жасалма іштері үчін 17-ші қылымда барокко сүретчісі Ян Вермеерді таңдаған. Тайманбаған чечим. Анткени Вермеер детальдық іштерді жана жанрдық көрініштердің мықты техникалық чағылдыруысы менен белгілі болған. 6 жыл жашыруын іштеп, Ван Миагерін сансыз шығармаларды көшіріп алу менен өзінің шеберчілігін үркіндөтөт. Вермеер учурунда болгон материалдарды жана пигменттерди изилдеп, боёк жасоону үйрөнгөн. Ал 17-ші кылымдын полотнолорун сатып алып, өз колу менен кисточкаларды жасаган. Сүрөттөрдү эскертүү үчүн формальдегид чайырын колдонуп, полотнолорду мешке кургатчу. Экспертизанын жүрүшүндө формальдегид чайырларынын бар экендигин аныктоого болот эле. Бирок ал кезде мындай тесттер жетиштүү натыйжа берген эмес жана кеңири тараган эмес. Бүгүнкү күндө да көркөм чыгармалардын аныктыгын далилдөө көбүнчө эксперттердин пикиринен көз каранды. Эреже катары бул субъективдүү пикирге жана эң негизгиси алардын кадыр баркына байланыштуу. Ван Миагерин искусство дүйнөсүн ушул жерден алдыган. Ошол учурда искусство тарыхчылары Вермеердин чыгармаларын кылдаттык менен изилдеп, италиялык сүрөтчү Караваджонун таасири астында диний темаларга сүрөттөр тартылып, алгачкы мезгил бар деп болжолдошкон. Вермеер боюнча башкы эксперт Авраам Бредиус бул теорияны аябай жактаган. Бул темада бир дагы сүрөт табылган эмес. Ошондуктан Ван Миагерин мындай чыгарманы жазууну чечти. Ал аны Христиан Вымауссе деп атады. Бредиус Ван Миагердин жасалма сүрөтүн Вермеердин шедеври катары баалады. Ван Миагердин сүрөтү Вермеердин чеверчилигинин деңгээлине аткарылбаса дагы, бул алгачкы иштер болгондуктан сүрөтчү өзүнүн стилин таба элек болчу деп бул карама-каршылыкка да логикалык түшүндүрмө табылган. Искусство сынчыларынын эң жогорку баасын алып, жасалма 1937 жылы заманбап шартта 4 миллион АКШ долларынан жана ашык акчага сатылган. Ийгилик Ван Миагеринди ар кандай көркөм иштерин сатуучулар аркылуу табып, андан ары сүрөттөрдү жасалмалап сатууга түрттү. Көркөм дүйнө анын чыгармаларынын аныктыгына ишине беришти. Экинчи дүйнөлүк согуш мезгилинде Голландия фашисттер тарабынан басып алынганда, Гитлердин кол башчыларынын бири Герман Геринг европалык искусствонун уурдалган шедеврлеринин коллекциясына Вермеердин сүрөтүн алгысы келген. Ван Миагерин анын каалоосун аткарып, Христос и грешница деп аталган Вермеердин жасалма ишин саткан. Бирок согуштун жүрүшү өзгөрүп, Ван Миагеринин тагдыры бурулуш мезгилге келди. Көбөтпөй союздаштар өлкөнү бошоткондон кийин ал улуттук байлыктан баа жеткис эмгегин нацисттерге өткөрүп бергендиги үчүн камакка алынган. Бул кылмыш өлүм жазасына тартылган. Сүрөттүн улуттук кенч эмес экендигин далилдөө үчүн ал жасалма кандайча жасалгандыгын кеңири түшүндүрүп берди. Бирок ал жасалма көркөм баалуулугун мурда аныктаган ошол эле эксперт Бредиуска туш болгон. Өзүнүн аброюн коргоого аракет кылып, Бредиус сүрөттүн аныктыгын коргогон. Ошондо Ван Миагериндин Вермеердин башка сүрөтүн тарткан. Ал жасалма сүрөттү сотко бергенде акырыга ишенишкен. Ал фашисттерге жардам бергендиги үчүн акталып, бирок жасалма сүрөттөрдү сатып акча жасаганы үчүн бир жылга эркинен ажыратылган. Ван Миагериндин нацисттик режими менен байланышы жөнүндө далилдер болгонуна карабастан, ал Герингди атайын алдап, баскынчыларды атайын алдадым деп коомчулукту ишендирип, дээрлик улуттук баатыр болуп калды. Алдамчыга келген атак даңктын аркасында Ван Миагериндин чыгармалары баалуу болуп, кийин өз уулу тарабынан ийгиликтүү жасалмаланып баштаган. Ошол эле сүрөттөр өлбөс классика болгон. Андан кийин жек көрүндүү жасалмалыкка айланган. Акыры жасалмоонун чеберчилигин жана даңкын чагылдырган көркөм чыгармалар болуп калышты.
Біздің эфир улануда, біздің студиясында мен жоғарыда анонс қылып кеткендей Бермет Барқытабасова, дәлелді медицина бойынша Адис, көзқарандысы денсаулық эксперті. Саламатсыз ба, Бермет айым? Саламатсыз. Добрый вечер, рад приветствовать вас. Да, здравствуйте. Бермет, вы знаете, в моей полугодичной карьере здесь, на этом канале, наверное, это впервые лично для меня. Исключение, что мы отходим от государственного языка к официальному, но я это делаю с удовольствием, потому что вас слышать на любом языке это кладезь. Я выражаю вам слова признательности как медику, как эксперту, который вот бьется, и по сей день мы с вами встречаемся не на первой площадке. Но вот сегодня поговорим про ваших коллег, про их права, защищаются ли они вообще. Ровно год назад, в черный июль, мы с вами, Бермет, как раз-таки беседовали в эфире другого телеканала, но именно на эту тему. И вы тогда говорили, что профсоюзы медицинских работников бездействуют. Изменилась ли ситуация за один год? Не могу сказать, что изменилась, потому что нам пришлось изучать деятельность медицинского профсоюза, поднимать в соцсетях, искать в интернете хоть какое-то отражение деятельности, хоть какие-то отчеты или хоть какие-то действия. И вот можно сказать, что за 10 лет с лишним, за десятилетие, можно сказать, просто один-два какие-то маленькие крохотные заметки, что там медицинский профсоюз что-то там услышал или там что-то сделал. Одна-две заметки за десятилетия. Как это возможно? Хотя работы для именно защиты профессиональной деятельности до небес. В COVID мы столкнулись, да? Позже любой ЧС сразу увеличивает нагрузку и бремя опасности, так скажем, медицинской профессии многократно. Но по сей день интересно, что армия медработников, 73 тысячи, да? Это огромное количество людей. 73 тысячи. 73 тысячи, да. Это младший медперсонал, средний медперсонал и около 13-14 тысяч врачебного персонала. Вот. И все эти 73 тысячи, они до сих пор не защищенные. От раза к разу, от случая к случаю, что только не происходит. Происходит и насилие в отношении медработников, происходит и нарушение законодательства, и об охране труда, и трудового кодекса. Никто, забудьте про трудовой кодекс. Я лично слышала от министров, от нескольких министров, когда они в зале Минздрава говорили, вот кто напомнит о трудовом кодексе, пожалуйста, дверь открыта, освободите помещение. То есть не заикайтесь о трудовом кодексе, говорят все практически руководители здравоохранения. Не заикайтесь. Что это такое? Не заикайтесь о трудовом кодексе. Собственно, законодательство в целом защищает людей, всех, не только медиков, а вообще как права граждан или права человека. Законодательство защищает, но оно не остается формальным, остается декларативным, остается нереализованным. И медики за эти годы настолько привыкли быть в этом рабском послушании, абсолютно не безголосые, правовая безграмотность, можно сказать. Я хотела сказать, что у них низкая правовая грамотность, ее нет. Можно сказать легче, правовая безграмотность есть. То есть они не знают ни своих прав, ни то, что им положено, не могут их не отстаивать, не отслеживать и так далее, и так далее. За редким исключением, если вот за вот эти последние годы, когда внимание к медикам все больше и больше привлекается, именно из-за того, что огромное количество проблем в здравоохранении самом, и здоровье населения под угрозой, и коррупционные риски, и контрабандные, контрафактные лекарства, и ненужные оплаты из кармана пациентов, и много чего. И внимание к медикам
увеличивается и со стороны надзорных органов, и со стороны политиков или руководства, и со стороны пациентов. Все норовят схватить врача за шкварник, наказать, преследовать, угу. там, увольнять. Это пожалуйста, это повсеместно. И посмотрите, вот мы говорим про профсоюзы. Я не соглашусь с предыдущими или с таким мнением, что профсоюзы не имеют силы. Это огромная сила. Это сила в свое время, она управляла, можно сказать, целыми индустриями и профессиями там, и так далее, и так далее. Это очень серьезная была защитная сила. А сейчас что мы видим? Профсоюзы, они срослись с руководством настолько сильно, это очевидно. Это стало очевидно. У нас более 1000 организаций здравоохранения. Там, естественно, в каждой организации есть профсоюз. А что они делают, неизвестно. Отчеты формальные. Может быть, из-за наших криков и требований многие зашевелились. Многие стали какие-то вещи исполнять, хотя бы проверять начисления, хотя бы проверять компенсации, на каком основании или соответствует ли это статусу медработника, например, в красной зоне или заболевшему COVID и много-много-много чего другого. А обычно, когда мы говорим про права медработников, профсоюзы сразу говорят: нет, это не наше. Мы с чего это вдруг это не? Мы не наши, это не наши. Пусть это делают ассоциации там какие-то другие, да, например. А деньги собирать это их? Деньги собирать это железно их. Что они говорят? Мы только по Трудовому кодексу. Мы только вот взаимоотношения между руководителем и сотрудником. Здравствуйте, приехали. Да. И получается, что во многих-многих отношениях вот профессиональная, именно медицинская деятельность остается в небезопасных условиях. Небезопасных. То есть медицинская профессия чревата последствиями. Что мы и увидели практически. Да, да. Медики ложатся на амбразуру раз за разом. В любых ЧС. То есть это не только сель, там, землетрясение, вооруженный конфликт, приграничные там события вот эти, да, где массовое, допустим, поражение и сразу массовое количество пациентов поступают, например, в больницы разом, да, или, например, рутинно наоборот, что каждый день медики ходят на работу, допустим, в поликлинику на первичное звено, встречаются с рисками заразиться ковидом, но им за это не платят. Их за это не обеспечивают СИЗами. Или обеспечивают СИЗами, которые недостаточны или плохого качества. И когда человек умер, именно потому, что ходил на работу, именно из-за профессии, да, то ему не платят компенсации. Не ему, а семье там, и так далее. Или медик стал инвалидом, потерял здоровье, то опять-таки масса уловок есть, чтобы опять развернуть и сказать, что он сам виноват. Конечно. Сам там не был осторожен, не соблюдал правила безопасности там, и так далее, и так далее. Я даже не могу сейчас подряд перечислить, сколько огромных вопросов зацементировано, которые даже не поднимает никто, не заботится, не отстаивает. Давайте только за последний год. Значит, пандемия, на переправе коней не меняет, но из-за жалобы одного волонтера президент Сооронбай Жээнбеков убирает главврача Фучковской больницы. Это мы хорошо помним, это раз. Пандемия подутихла, приходит государственная комиссия и говорит: вот, значит, виноват этот медик и вот этот медик. Профсоюзы молчат. Да, это два. Значит, ваш главный министр выходит и говорит: слушайте, а вот же трава, давайте лечить ее. Вот мы вот все медики будут лечить. И
и подставляет авторитет всей медицины по всех. Стране. Вот профсоюзы всех, вот, молчат. Вот, вот три примера, когда профсоюзы хотя бы могли бы выйти и, ну, не знаю, хоть словечко замолвить, что ли. Словечко они замолвили пару раз за год, да, мы слышали, что они сказали, зарплаты низкие, надо поднимать. Но зарплаты низкие, надо поднимать, и все. В смысле, сказали, и все. И зря говорят, что профсоюзы по-современному работают и не выходят на митинги. Никто не отменял свободу мирных собраний. Никто не отменял протест. Ну, вот ваш предыдущий спикер так говорил. Ну, да, да. Никто не отменял, что люди могут протестовать. От именно в условиях кабалы работать, в условиях небезопасных, в условиях недостаточного или неадекватного обеспечения теми же лекарствами или инструментами труда. В медицинской профессии чем врач работает? Он же работает на медицинском оборудовании, лекарственными средствами, различные процедуры, да? Оперативные вмешательства в ряд, в реанимации я уже там не говорю. Да. Ну так надо же им обеспечить вот этими качественными, эффективными, безопасными, базовыми, хотя бы жизненно важными препаратами. Ну а если их нет, то как возможно вместо всего этого врачу вручить аконит в руки или экспериментальные препараты и просто вовлечь врача в незаконные действия? Например, на эксперименты на людях, незаконные, неправомочные. Рано или поздно пена сойдет, пыль уляжется, и все будут ясно видеть, что это незаконные, неправомерные действия были, решения или там. Всегда врач во все времена несет ответственность, как лечащий врач. Всегда. И с другой стороны, всегда во все времена врач должен оставаться этичным, моральным. То есть, какие бы времена ни наступили, врач должен быть на стороне пациента и действовать в своих решениях, в своих назначениях только в пользу пациента. Не в пользу министра, не в пользу профсоюза. Там, профсоюза или президента. Нет, ни в коем случае. Только в пользу пациента. Пациент может быть еще хуже, чем врач. В смысле, бесправным, безголосым, слабым, нищим, голодным, там, не знаю. Он может быть ребенком новорожденным, он может быть да, стариком, на исходе лет, да. Там, и так далее, и так далее. Разным. Это могут быть женщины, мужчины, неважно. Врач без дискриминации обязан обеспечить объективной информацией о болезни, о лечении, об исходах и дать пациенту право выбора, выбрать наилучшее, оптимальное соотношение лекарств, стоимости, лечения, пребывания, госпитализации и так далее, и так далее. То есть врач, по сути, реализует право человека на медицинскую помощь, право быть здоровым, право на доступ к лекарствам, право на жизнь. Вот я просто подряд перечисляю, какую огромную миссию несет врач, медик в данном случае. Но при этом, обременяя врача вот всеми этими обязанностями, чтобы он соблюдал все права первое, второе, третье, мы не соблюдаем права самого врача, самого медика. Да, вот снова, если вернемся, то вернемся вот к этой правовой безграмотности. Да. Ну, понятно, что... Бермет, я прошу прощения, у нас рекламная пауза, и мы потом вернемся. Окей. Кечтин кезекчиси Эркин Рыскулбеков. Биз улантабыз, бул иш күнүнгө чейин, мен маңдайымда Бермет Барктабасова. Сегодня я беседую с экспертом по доказательной медицине Бермет Барктабасовой. Вновь рад видеть вас, Бермет. Вот мы с вами говорим о правовой безграмотности медицинских сотрудников, именно правовой. А как с этим бороться? Вот как вливать в их умы об их правах? Просвещать, рассказывать. Но даже после этого врачи в тотальном большинстве своем не открывают рот, молчат. Да. Молчат. Что это за прям зацементированный страх, неизвестно. Очень много несправедливости творится в системе здравоохранения в отношении медиков, но ситуация не меняется.
вот это привычное послушание, или открываете дверь, в смысле вы свободны там на все четыре стороны, вот это привычное послушание, оно какое-то вот прям вот гибельное, прям кармическое. Но прецеденты есть. У нас уже несколько лет, как прошло, молодые врачи, молодые, просвещенные такие, продвинутые врачи пытались изменить ситуацию с профсоюзами, пытались взять инициативу в свои руки, пытались обновить его, так скажем, содержание, там, двинуть его. Но было это встречено таким противостоянием, и открытым, и явным, и очевидным. Просто руководство с профсоюзом, с профсоюзами как-то, в общем, объединили и задушили эту инициативу молодых врачей в корне, в корне. А причина – деньги и власть. Как оказалось, мы не знали почему. Никто не думал о деньгах. Никто и не знал, что вот сколько отчисляется процент, сколько это в сомах и как это все происходит. Оказалось, что лидеры профсоюза получали до 90 тысяч сомов в месяц. Долгие годы. 90 тысяч сомов в месяц – это колоссальная сумма. Когда санитарка получает 4 тысячи. Когда санитарка получает 2, медсестра 3, а врач 5 тысяч. Вот понимаете, какая несправедливость. Когда узнали, что все, что собирает медицинская среда, уходит на зарплаты или на поддержание вот этого мертвого механизма, было очень много возмущений. И ряд врачей вышли. Очень удивительно, что в регионах, вот Баткенская больница, по-моему, они вышли коллективно из профсоюза. Просто вот нет. Молодцы. Показали пример. Очень сильный пример, но он, к сожалению, не распространился по всей стране, повально. Они просто написали заявление и вышли из средов профсоюза. Вот часто меня спрашивают, ну что же вы не станете, вот вы все делаете так и так. А вот это вы опередили мой вопрос, да. Вы все права знаете, вы это очень мощно двигаете и защищаете. Но позвольте. Где-то было такое движение даже в социальных сетях, давайте Баркабасову ставить. Да, было, и несколько петиций подписывали, но даже то, что я из души, в смысле, это мое внутреннее стремление, никто меня не заставляет, никто меня не оплачивает, не поддерживает, но я это знаю, и я просто делюсь своими знаниями с коллегами. Но даже вот эти мои движения вызвали такое неудовольствие, ну, в старом профсоюзе, что вот типа вот все портит, или вот все там ненужное делает, вот негатив льет. Здрасте, приехали. Так о них ей и так ничего не известно, и так ни слова, и так там ветка не шелохнулась, и так с них, как с козла молока. Интересно. Так они еще полностью прямо в корне сразу душат инициативу любого врача, который там в какой-то больнице говорит правду или выясняет, как должно быть, или спорит там с бухгалтерами о счетах там, и так далее, и так далее. То есть потом мы уже встречные стали движения делать. Ну, раз лучше быть, чем слыть. Я проконсультировалась у очень многих юристов, очень известных юристов по поводу правомочности вот таких вот сложившихся ситуаций. И что мы узнали? Это было прямо откровение. Так. Мы узнали, что в Минюсте действительно зарегистрирован общественный фонд. Ага. По имени профсоюз медицинских работников там Кыргызстана. То есть это общественный фонд. То есть вы даже не ассоциация, вы просто ОФЭ. ОФЭ. И там указан единственный учредитель. Вот этот вот предыдущий председатель профсоюза. Салиев. Да. Он в единственном числе указан как учредитель. Все это как общественный фонд. Какие полномочия у общественного фонда? Собирать деньги не от сотрудников, а вообще от разных источников и передавать их, ну как там, распределять их по своему контингенту, вот этому, да, подопечному. Общественный фонд, он лежит под категорией НКО, некоммерческая организация. Конечно. И это даже не ОСО с ограниченной ответственностью, ага. Да? И это даже не общественное объединение. Это, в общем, нам юристы объяснили так, что никакого права они собирать с каждого медработника в стране
профсоюзный взнос вот этот в 1%, не имеют права. Ну, да. Не имеют. Но они как бы и оформили это добровольно. Более того, вся недвижимость, что им принадлежит, то, что принадлежит системе здравоохранения, то есть людям, работающим в системе, оно тоже на балансе этого общественного фонда, которым они распоряжаются по своему усмотрению. Это санатории, значит, по своему усмотрению. И вот эти отчеты, которые предоставляют... А, кстати, ни одного отчета. Отчеты кулуарные, проводимые съезды кулуарные, быстро-быстро, под шумок, за недельку, там никого не предупредив, никто туда не ходит. Все формально настолько, что у них там, по-моему, образовался свой мир. Они живут в своем мире, очень далеком от проблем медиков и проблем профессиональной деятельности. Да, за наши, собственно, деньги. У меня тоже стаж 30 лет, и я была членом профсоюза. В 2013 году, по-моему, я из него вышла. Я даже была несколько месяцев председателем профсоюза. Но когда я столкнулась с тем, что ты все равно все там настолько установлено, механизм профсоюзной деятельности установлен таким образом, что от силы ты соберешь деньги там на 8 марта или на Новый год, все. А других полномочий у профсоюза, защита правовой, самой профессиональной деятельности, самого медработника, реализация законодательства, этого не происходит. Либо, если есть в пользу медработника решенные вопросы, это скорее единичные случаи. Слушайте, ну, у профсоюза получается такой архаизм, устаревший, от которого надо... Устаревший, паразитирующий, искажающий. И более того, вот вы перечислили несколько случаев увольнений. Я хочу привести пример увольнения заведующего отделом трупов в судмедэкспертизе в республиканской. Несмотря на все законы, нельзя увольнять во время ЧС, все равно он был снят с должности. В последующем еще и уволен. Уволен по статье, а местный профсоюз вместо того, чтобы восстановить справедливость, вместо того, чтобы держаться за этого сотрудника, потому что он во всех ЧС за последние 15-20 лет он участвовал и был, можно сказать, и мозгом, и главным исполнителем, и бросался на амбразуру во все, и в событиях 2010 года, и когда самолет военный упал, и когда на даче СУ другой самолет упал, и во всех катастрофах, и в вооруженных конфликтах, этот заведующий нес всю ответственность за погибших людей, и вот все по процедурной и по экспертизам. Но он до сих пор уже второй год находится, в смысле остался и без работы, несправедливо уволенным, подавал в суд, он его выиграл. Но что делал профсоюз для того, чтобы этого не случилось всего? То есть, смотрите, профсоюз – это те, кто сохраняет профессионалов в среде. Защитник профессиональной деятельности, чтобы риски там разные, да, там материальные или коррупционные, или правовые, в смысле нарушения прав, не реализовывались. Но здесь в круговую, как правило, это сращение с руководством. Обязательно. И так странно получилось, что профсоюз, он всегда должен быть супротив. То есть напротив, он должен всегда быть на стороне сотрудника. Конечно. Априори. Вот априори по уставу всегда на стороне сотрудника. То есть он должен его защищать как адвокат. Как адвокат. И мы это можем сделать сейчас. Но посмотрите, нынешние профсоюзы, за редким исключением, я не говорю, есть отличные ребята, они работают, но за редким исключением, нынешние профсоюзы – это два в одном. Угу. И вот как раз вот старой закалки люди, они говорят, вот как прекрасно было. Была компартия, было руководство, угу, и профсоюз. И втроем, да, они управляли людьми. То есть, собственно, это не равноправные, да, взаимоотношения, а сверху вниз.
А профсоюзы такие не нужны. Это не только атавизм, это уже нарушение не только прав уже медработников, это уже просто наглое паразитирование. Наглое паразитирование на деньгах людей, которые их кровью и потом зарабатывают свои деньги, находятся под рисками и так далее, и так далее. Причем я же поднимал вопрос, ну, у предыдущего спикера, ведь профсоюзы даже не смогли стать хорошим менеджером того имущества, а оно колоссальное, оно миллиардное имущество, они просто его разбазарили. А какие же они менеджеры? Ну, с какой стати они менеджеры? Это были несдвигаемые, непотопляемые там головы, фигуры, которые по 20-30 лет сидели, свои там 90 тысяч сомов в месяц получали, и в ответ просто нужно ладно за красивый глаз. Ладно с имуществом, было, есть там, кто бы не продавал. Так нет, это же достояние. Да, я имею в виду, но основная функция защиты прав, ведь никогда этого не было. Я вот общаюсь с вами и в голове перематываю, боже мой, дай хоть один прецедент вспомнить, чтобы профсоюз защитил права работника. Uh-huh. А я все вспоминаю, профсоюз — это, значит, какая-то грамота на твой профессиональный праздник. И если у тебя ребенок есть, то повезло, ты подарок на Новый год получишь. Ну, грамота — это прямо вот громко сказано. Никаких грамот они не получают. И, может быть, это корпоративы, праздники, ну, там 5-6 праздников в год. День медработника, Новый год, 8 марта, ну, да и все. Вот. Остальное все там, не знаю, все равно скидывается. А создать какое-нибудь альтернативное движение, Бермет? Я очень-очень за и поддержу любую инициативу, если именно начнется такая тенденция или направление, да, откроется у нас в стране. Это уже созрело. Оно возможно, вот созрело, все. Прям чувствую. Когда соберутся именно профессионалы, именно работающие, практикующие, изнутри знающие все проблемы, чтобы их поднимали. Проблема поднимается, коллективно решается, и требуется и с Минздрава, или с правительства, и с президента, чтобы ситуация изменилась. Вот недавний совершенно случай, вот мне очень много присылают случаев разных. Вот смотрите, медработники, да? А по законодательству, по определению, к ним относятся вот младший, средний и врачебный медперсонал, работающий в больницах. А куда девать, например, лаборантов, кассиров, которые там, которым больные платят, вот, платят деньги за свое лечение? Вот. Дворники, на охране люди сидят. Да? Помните, у Минздрава первые заболели охранники Минздрава. Почему? Потому что поток большой этих ковидных пациентов. Вот недавно, не недавно, он умер в прошлом году, кислородчик. Вот вы понимаете, насколько ценно и важно, да, работа кислородчиков. Это те, которые обеспечивают больницы кислородом. Кислород централизованный, это по трубкам. Кислород снаружи от кислородных баллонов должен поступать до реанимации, до палаты интенсивной терапии. И поскольку кислород очень опасен сам по себе, да, как вещество взрывоопасное, то работа кислородчика очень сопряжена с рисками. Сколько взрывалось, помните, кислородных баллонов вообще? На улице и в России, да. И в Италии, и так далее. То есть они, во-первых, они, вот эти техники, они должны следить и за безопасностью для окружающих, а с другой стороны, они должны все правильно установить, чтобы кислород поступал в аппараты ИВЛ, в палаты каждому пациенту, там аппараты Боброва. То есть вот это установление этой сети. И вот такой человек заболел. Тот, который 45 лет работал в одном месте, в одной больнице, и обеспечивал на всю эту областную больницу, обеспечивал этим кислородом централизованным. И он умер. Да, он заходил в реанимацию, заходил то-сё. Но он не был работником реанимации и не был работником красной зоны. Он умер за 5 дней. Заболел с классической картиной, умер. Да, ПЦР у него был отрицательный, но у кого у него не отрицательный, да? И он умер, и причем он ни разу не отказал с начала COVID, ни разу не сидел дома. Каждый день приходил, хотя ему было 60 лет. А все, компенсацию ему не заплатили. Родственники бьются там год с лишним.
Это же не, это даже не производственное. Та же, да? Аналогичная история, буквально очень схожая, в смысле, что медики погибли, медиков погибло много. Вот на сегодня за полтора года говорят, что около 5000 медиков заболело. А в прошлом году остались цифры необновленные, что 73 медика умерли, 73. Из них тоже необновленные данные, конечно, вранье. А тоже необновленные данные, что 60 человек только подали заявку на компенсацию. Если не подадут, то и ладно, им никто не выдаст. Это очень неправильно. Из этих 60 человек 33 только выплатили компенсации. Только 33. А остальные умерли только потому, что они не могли оставить свою поликлинику. Вот 5-я поликлиника, Эджишка, медсестра, да, умерла у них там. Мы тоже колоколили там. Год прошел, дети не могут добиться компенсации за смерть матери. Ей было за 60 тоже. Тоже не могла оставить поликлинику пациентов. Тоже ходила и первые дни и месяцы чуть ли не осталась в единственном числе. Потому что врачи были, в смысле медработники были изолированы и многие болели. 1-2 человека все постоянно ходили на работу, в смысле, не оставляли свои участки. Она заболела, месяц проболела по разным клиникам, тоже умерла от COVID с положительным ПЦР. Компенсация до сих пор не выплачена. Говорили и письмо писали и в правительство, и в Минздрав, и каким-то образом там... А какая там компенсация? Сумма? Вот с компенсациями тоже цифры пляшут. То в прошлом году было 2 миллиона. Ага. Потом с 11 января сказали, меньше будут платить заболевшим, но больше семьям умерших. 2 миллиона 800 тысяч. Ага. На самом деле выплачивают 1 миллион. 1 миллион. То есть неизвестно с каких расчетов или по какому законодательству, на каком основании. 12 тысяч долларов, да? Это вот как средний автомобиль, который ездит по улицам, да, Бишкека, это, да, цена одного профессионального даже меньше, медицинского сотрудника. Даже меньше, да. 1 миллион. Вот за гибель, вот плачут дети, где-то плачут родители, где-то плачут жены или мужья, а медики умерли, да. Все знают, что медики нам Это меньше, чем годовая зарплата председателя вашего профсоюза. Кстати. Ну, там это просто можно очень быстро набрать, да. Очень много несправедливости, причем тут даже идет такая дифференциация, что больше платят врачам, а вот платят ли санитаркам или медсестрам, или какую долю они как бы составляют, да, от общего количества, тоже неизвестно. Эти цифры неизвестны, о них молчат. Еще один был случай такой интересный. По-моему, это была Чуйская областная или Чуйский ЦСМ. Могу напутать, но это вот здесь. В ЦСМе заболели 2 сотрудника. Один фельдшер и одна врач. Умерли за очень короткое время, в смысле друг от друга, да, в смысле за месяц, так скажем, умерли с одной организации здравоохранения 2 человека. И их обоих не учли, им обоим ничего не выплатили, просто похоронили. А к фельдшеру, по-моему, даже и на похороны не сходили. То есть должна же быть какая-то у государства обязанность провожать тех людей, которые ему служили верой и правдой. 40 лет, 50, 30, 20. И которые не оставили государство в трудные времена. Вот эти люди, у них внутренняя человечная ответственность какая-то была. Которые взяли на себя функции государства. Да, они совершили подвиг, можно сказать. Свой обычный подвиг. Они взяли и умерли именно потому, что они ходили на работу в опасное время, за своих не оставили своих пациентов, не оставили населения, продолжали работать. Никаких других причин не было. Однако же люди, руководители или бухгалтера, я не знаю кто, какие комиссии, и говорят, там и профсоюз есть, и может омбудсмен есть, я не знаю. Но они принимают решение, что не доказан источник заражения,
нету документов, подтверждающих, что он заразился в красной зоне. Еще что придумаете? А вирус, он, конечно, только в красной зоне. Угу. А вирус только вот прям в красной зоне до 23 часов. Да. И с 8 утра, да. Вот так вот. А при чем тут красная зона, когда в законодательстве говорят, что если в ЧС или ЧП человек продолжает работать на нужном участке, на нужной территории, например, как медицинский работник, ему автоматически должны втрое повысить зарплату, оклад, да, втрое повысить зарплату, и компенсации у них, у медиков, как у военных. То есть эти расчеты были, они установлены были в законодательстве. Более того, в 2020 году, в июне, был указ президента еще один дополнительно к закону об организациях здравоохранения или о статусе медработников. Да, к закону о статусе медработников была добавлена статья об оплате и компенсационных выплатах медработникам во время ЧС-ЧП. До этого ковида были отсылочные нормы, что платить как военнослужащим. И в Трудовом кодексе отдельно. То есть тут уже несколько мощнейших законодательств, на которых просто плюют. Вот так вот. Тьфу. Подумаешь, написали. Подумаешь, кислородчик умер. Подумаешь, санитарка умерла. Медсестра. Ну и что она там 40 лет там на одном месте проработала, а этот 45 проработал. Ну и что там врач убилась, одна за всех больных, за всех этих. Подождите, нам умерла. Не до вас, нам выборы очередные надо провести. Вот так, так и есть. Да. И нет, со старым профсоюзом страшно связываться, не нужно. Потому что это гнилое наследство, и все время силы молодежи уйдут вот на противостояние с этим старым омертвелым придатком или не знаю чем. Вот просто не хочется связываться и просто вот идите. С другой стороны, хочется показать прецедент, как должно быть, как люди могут отстаивать свои права, сотрудники, как мы можем раз за разом, случай за случаем требовать и достигать или добиваться справедливости, справедливых решений, справедливых выплат, справедливого отношения, и чтобы в конце концов профессию и медика поднять повыше, с колен, да, поднять ему голову, слушайте, спину выпрямить. Если, давайте уж резюмировать, если в Минюсте это обычный общественный фонд, если врач не обязан перечислять 1% своей зарплаты, но да, объяснить врачам, коллеги, вы не обязаны, пишите заявление, давайте, создавайте свою альтернативную движение. Уходите. Они могут написать заявление и потребовать отчета за все 20 лет последние. Где их деньги, где их имущество. По крайней мере, должно все быть пересмотрено с учетом современных реалий и все-таки века технологий. А так это сейчас это просто наглое воровство. Ну да, ну конечно... презумпция невиновности еще осталась. Типа добровольное. Нет, типа добровольное обкрадывание. Ну, как вам сказать, вот есть же вирус в компьютере, да, или черви там, вот, червь такой-то, он съедает, например, остатки денег. Но там миллионы или миллиарды. Ну, я вот пример просто хочу привести. Так и этот, кажется, 1%. Да что там уж, прямо они там не разжирели на этом. Ну так и не берите этот 1%. Ну так 1% лучше... от 73 тысяч, внимание, сотрудников. Ежемесячно. Да, умножить на годы. Это не у нас с вами там отдельно взятых. Это 73 тысячи, это целый город населения. И не надо из этого действительно делать частную собственность. То есть люди, которые прокормить своих детей, семьи не могут, да, на эти 5 тысяч оклада, они еще и выплачивают профсоюзы там и так далее. Вот последними квитками коллеги делились, когда им обещали увеличить зарплату на 100%, подняли шум, назвали их ворами, обманщиками первичного звена врачей, семейных врачей, да, а в итоге получилось, прислали квитки. Ну, там смехотворная сумма, унизительная, оскорбительное для статуса врача.
в наше время, в 21 веке. Ну, 30 секунд у нас осталось, Бермет. Но понятно, что министерство не защитит все, значит, права. Понятно, что профсоюз сегодня не пациент скорее мертв, чем жив, если уж вашим термином. Uh-huh. А права-то нужно защищать? Вот куда теперь обращаться? Нужно, нужно. И уже кое-какие движения есть. Уже врачи не те, как в прошлом году или позапрошлом там. А профессиональная среда поднимается, ясные головы есть, намерение, желание есть. И, наверное, все-таки нужно и формат поменять, и не оглядываться назад, не ждать от них помощи или что-то там, что произойдет чудо, и они станут все там правильно делать. Нет, там 0,01% деятельности, просто вот надо оставить правоохранительным органам, просто указать, что как, и сами пусть другие органы смотрят. Мы все свои силы или знания, или компетенции должны вложить в некое живое такое сообщество. Пусть оно будет виртуальным, пусть оно будет этим, но оно должно быть очень результативным и должно заставить работать законы на медика, на медработника. Ну, будем надеяться. Будем надеяться, ждать, верить, смотреть. Самое главное, пусть не болеют. Пусть не болеют, и чтобы была возможность защищать их права самими же ими же, а уже не детьми и наследниками. Там, конечно, уже все бесповоротно. Спасибо большое, что вы поддерживаете медработников. Спасибо вам. Что можем, то предоставляем. Любые эфиры, Бермет, вы знаете, на всех телеканалах, куда имеем доступ мы, они всегда открыты для вас, любая тема. Приходите, беседуйте, делитесь. Мы рады вам всегда. Спасибо большое. Ну, с наилучшими надеждами. Мы продолжаем. Бизулан Талас. Спасибо огромное. Кечтин кезекчиси Эркин Рыскулбеков. Тағы бір рет құтманды кешіңіздер мен, ұрматты телекөрушілер, бізге жаңын қошылған көрушілерге ескерте кетейін. Бұл үш күндің кеші, біз бүгін профсоюздар туралы сөз қылып отырмыз. Елдияр Қарачалов, құрылыш және құрылыш өнер жай қызметкерлерінің профсоюзының республикалық комитетінің төрағасы. Елдияр мырза, ассалам алейкум, қош келдіңіз студиямызға. Алейкум ассалам, әлейкум мырза. Сіздердің тармаққа қанша қызметкеріңіз бар, мүшелер бар? 13600-ден асқырақ мүшеміз бар. Қырғызстан бойынша құрылыш тармағында. А бұл мемлекеттік құрылыш тармақтарын іштеп келгендер бе, жеке меншік ішханалардағы бар ба? Біздің тармақта көбінесе жеке меншік ішханаларда іштеген қызметкерлер. Соң цемент шығарған, кірпіш шығарған, шифер шығарған заводтар. А мұнда жеке құрылыш компаниялар ше? Жеке құрылыш компаниялар бізде азырақ, 5-лі компания бар. Башқа чоң компаниялар азыр көчірді ал жаққа чынетіне керілбай жатауыз. Мұнда айтында бізде топтар бар, патпалдық түрді іштеген топтар бар да. Мысалы, бұға чейін гер компаниялар түзіп келгеміз, түзгенден кейін ликвидация қылып, қиналып, жауап салған ұшылар болған. Шоңға байланышты бізде, мысалы, бір чоң завод бар, стекольный. Тәдбір құрыш компаниялар бар, ал жақта өз үстің просойдық топтар бар. Бірақ соғыш ұшырындағы дәйлі партизандық операцияқты іштетті. Не дегенде, біз азыр түзіп іштеп барсайтырам болсақ, біздің андай компания профсоюздың болу үшін қалавайды, аларды батылы қысып, жұмыстан шығарып сұрады. Ошалы ұшырда, тілік қарша алардың еңгек кітепшілері азыр ұшырда жоқ. Не дегенде, мамлекеттік көзімелдіғы, профсоюз көзімелдіғы еңгек бағытында ал жерде жоқ. Мызам және мораторияға азыр ұшырда жол бермей жатады. Елдияр мырза, бірақ сізге шейін келген спикер, сіздің тармақты емес, медицина тармағына профсоюздықамдай айвай чоң дуолорды қойып кетті, іште бейт ұқықтарды қорғау бойы жөнелі біздің 1% айлығы ұсы чоғылты отыру өрет деген сияқты. Сіздердің тармақта да ұшындай дуолор көп келеу? Жеке, маға андай арыз дуолор көуінесе депутаттар тарауынан түшет, сіздерге қызматкерлер арызданады екен деп, бірақ бір да мен қолыма жетелік, өзімдің тармағымда 15 жылдан бері башында волонтер болып, кейін қызметкер болып іштеп келе жатам. Өз үстің профсоюзға кірген тармақтарда үйретіне кіргіз олғанбыз. Жамааттық келісімдеріміз бар, атайын кітепшелеріміз бар, кейбірлерін атайын ала келдім. Біздің мүшелерге жаңа башқа көрсінгі. Бұл біздің да тармаққа, бөлек тармақтарға да жарай тұрған кітептер да. Өз еңбек құқығыңа қарай саяхат, өзіңнің еңбек құқықтарын қандай қорғасаң болады.
профсоюздук алиппе жана башка атайын китепчелер бар да. Бул силер жазгансыңар. Булар өзүм автормун, бир топ китептен келгендер, бөлөк коллегалардын китепчелери. А муну мүчөлөргө таратып бересиздерби? Мүчөлөргө таратып беребиз. Сайт аркылуу да беребиз. Профкурулуш КЖ деген сайтта бар, эмгек КЖ деген сайтта бар. Профсоюздук Кыргызстана деген телеграм канал бар, өзүнүн WhatsApp топторубуз бар. Ошолор аркылуу ушундай иштерди жүргүзөбүз. А сиздер мисалы үчүн жанагы мен биринчи келген спикерге дагы Сулайман агайга федерациядан ушул суроону бердим элем. Франциядагы сары жилеттер боюнча, Люфтганзанын профсоюздары боюнча, мына Париждеги студенттердин профсоюзу деп эле айлап-айлап митингдерди уюштуруп атат. Сиздердин ушундай көзгө басар мамлекет менен же жумуш берүүчү менен тирешкен эң чоң кейстериңерди айтып бересиздерби? Өзүңүз дагы көргөндөй акыркы 2 жылда тилекке каршы биз ушул кесиптик бирликтер профсоюздар жөнүндө мыйзамдын тегерегинде бир топ чоң күрөш болуп жатат да. Көчөдө эле эмес, парламенттин ичинде дагы, эл аралык деңгээлде дагы. Ушул мыйзам антиконституциялык мыйзам долбоорун алып чыккандан бери өткөн санап чыктык 90 ашык акция митингдерди тилекке каршы уюштуруп. Балким бир жагынан жакшыдыр, бир жагынан элдин көз алдында жалгыз эле профсоюздордун укугу, профсоюздордун мыйзамы деген маселе болуп калат да, ошону коргоп жатат депчи. Анан айтып баса белгилеп кетер жер, ошол эле учурда бул мыйзам профсоюздор гана эмес, Кыргызстандагы Кыргызстан профсоюз федерациясынын системасынан тышкаркы профсоюздорго дагы өзүнүн чоң залакасын тиет. Эмне дегенде, баардыгыбыз билгендей, Кумтордо 5 профсоюз бар. Анын бир чакандырагы федерациянын системасына кирет, калган 4 профсоюз федерациянын системасына кирбейт. Жогорку кеңеште 3 профсоюз бар. Социалдык тейлөө тармагында базарда иштегендердин өздөрүнүн профсоюзу бар. Алардын баары ликвидация болуп, Кыргызстан профсоюздор федерациясынын курамына кирмек, же болбосо ликвидация болуп, акчасы которулмак, бүттү. Ошол менен алар профсоюз деген уюмду колго кармап, өздөрүнүн эмгек социалдык экономикалык укуктарын коргоого, жамаат келишимдерди түзүүгө шарты болбой калмак. Биз монополист болуп калмакпыз, бирок бизге конкуренция керек. Эмне дегенде, конкуренция аркылуу эл дагы көрөт, эл дагы түшүнөт. Ошол аркылуу айкындуулукка, ачыктыкка алып барганга мүмкүнчүлүк болот. А сиздердин профсоюздагы федерациянын мүчөсүздөр сиздер? Азыркы учурда Кыргызстан куруучулар профсоюзу федерациянын курамындагы 20 профсоюздун бири. Бизден тышкары дагы 6 областтык профсоюз бар. 26. Жалпы 26. Жанагыл ошол федерациянын төрагасынын шайлоо боюнча дагы бир нече арыздашуулар болуп, бөлмөсүнүн тиги эшигин сындырганга чейин барды эле. Сиздердин профсоюздун позициясы кандай бул федерация боюнча? Бул федерация боюнча 25 декабрда 2020 жылы 2 съезд болуп өткөн. 2 съездде 2 адам шайланган. Жеке өзүмдүн пикир боюнча азыркы учурда мен эки съезддиктен тилекке каршы тааный албайм. Эмне дегенде, легитимдүү болдубу, корум болдубу, болгон жокпу билбейм. Менден башка Ош областынын профсоюздары бизге кат жөнөткөн кайрадан бириккен съезди өткөрүлө деп. Эмне дегенде, эки тарап бир гана ишти талкуулоо эмес, бири бирине зыян келтирип, кээ бир адамдар ур токмокко алынып, кээ бирлерин кабырга сынып ушундай бир акыбалга келгенбиз да. Бир стөлгө отуруп ушул көйгөйдү жөнгө сала албай калган учурга келип калдык. Кече күнү эле Баткенден келдим иш чара өткөрүп, ал жактын да профсоюздары эртең бирсүүнү атайын кат жөнөтөт, биргелешип отуруп ушул маселени чечкиле деп. Андан тышкары Россиядагы, Европадагы биздин коллегалар мен менен түздөн түз байланышып, маселени кабыргасынан коюп айтып жатат. Эгерде өзүңөр биригип отура албай турган болсоңор, профсоюзду ыдыратпай бизге кат жазгыла. Биз өзүбүздүн мамлекеттик Россиядагы Госдума, Европарламентте депутаттарды алып, профсоюздарды алып барып, силерди бир столго отургузуп, өкмөт менен чече албай жаткан көйгөйүңөрдү чечип берели деп кайрылып жатат да. А Госдума менен Европа биримдигинин кандай тиешеси бар биздин профсоюздарга? Ал жакта биздин профсоюз Россия Федерациясынын профсоюздарынын, Европа профсоюздарынын өздөрүнүн өкүлдөрү бар да, депутаттарчы, профсоюздук депутаттар. Биздин өзүбүздүн айтышыбыз боюнча
профсоюзун өзүнүн өкүлдөрү бар, профсоюздук депутаттар. Эмне дегенде биздин бийлик менен ошол деңгээлдеги саясатчылар сүйлөшпөсө абдан чырлуу болуп кетти да биздин маселе. Эмне дегенде биздин маселеге бир эле профсоюздор ичара эмес, бир топ саясатчылар. Биздин маселе деген төрагандын тегерегиндеги маселеби? Кыргызстан профсоюздор федерациясы жөнүндө маселе. Ошонун артындагы бүт Кыргызстандагы жумушчулардын кыймылына таасир эткен бул көйгөй да. Баягы төрагалык маселеде эле айтып калышат, чындап келгенде аябай чырлашкан, мүлккө да байланышкан жана жалпы Кыргызстандагы профсоюз кыймылына негативдүү таасирин тийгизе турган бул көйгөй болуп калды да. Бир топ саясатчылар бар, анын ичинде депутаттар бар, жөнөкөй эле ылдый жактагы адамдар да. Мындан бир нече жыл мурун сиз дагы ошол баягы агымдын ичинде эле эңиз. Нурлан Асанов деген кийин издөөдө жүрөт, эл аралык издөөдө Интерполдун. Нурдин мырза, сиздер болуп альтернативдүү профсоюздардын конфедерациясын ачып аттыңыздар эле. Бул маселенин тагдыры эмне болду? Аны Нурдин мырза, Нурлан мырзалар өздөрү ачкан. Ал учурда мен Кыргызстан профсоюз федерациясында кызматкер болчумун. Болгону мен аларга юридикалык кеңеш берип жаттым. Профсоюзду ачсаңар ушундай болот, ушундай жол жобосу бар деп. Эмнеге? Эмне дегенде конкуренция бул жакшы нерсе. Кыргызстанда эгерде альтернативдик профсоюз түзүлө турган болсо, күчтүү профсоюз боло турган болсо, Кыргызстан профсоюз федерациясындагы башка тармактык профсоюздар дагы жакшыраак иштегенге аракет кылышмакта. Менин өзүмдүн көз карашым боюнча акыркы 30 жылда биз авторитетти жоготуп, элдин ишенимин жоготуп, ушундай бир төмөн деңгээлге түшүп калдык. Элдин ишенимин биз кайтарбасак болбойт. Ошондуктан биз жакын арада Берки конфедерациянын тарыхы эмес таржыма тилекке каршылар жок болуп кетти. Башында жакшы түзүшкөн, мен жол жобосун айтып түшүндүрүп жүргөм, мына ушундай мыйзам бар, ушундай жолдор бар деп юридикалык өзүмдүн жардамымды бердим. Колман келишинче азыр эле менин астында бир мет баркта басып эже келди. Ал эжелер башка жерде кайрылып калышат. Мен айтам, бул ачык эле нерсе, эгерде профсоюз түзө турган болсо силердин өзүңүздөрүн укуңуздар. Мына мыйзам бар, мына жоолор бар, колдонуңуздар деп, мына китепчелер бар деп. Ошондо менин программама келип ошол Нурлан, Нурдин мырзалар айтты эле, мына бизге керек болсо тиги мындай бейрасмий күчтөр дагы чалып атат, кызылы дагы, карасы дагы коркутуулар болуп атат деп. Бул канчалык чындык келишим мүмкүн? Алардыкын билбейм, бирок өзүмдүн башыман акыркы 2-3 жылда өттү. Ар кандай түрлөр чалат экен, чакырат экен, кысайт экен, кээ бирде алдайт экен, чоң кызматтарды сунуш кылат экен, каражатты сунуш кылат экен. Бирок мен өзүмө принцип катары кабыл алгам, мен кырсам дагы жумушчулардын кыймылын, профсоюздук кыймылды бир татыктуу деңгээлге алып чыкмайынча профсоюздардан кетпейм да. Башкача айтканда сизди дагы коркутуулар болгон, үркүтүүлөр болгон? Болгон, милицияга арыз жазгам, ар кайсы каналдардан чыгып жарыя кылгам. Эгерде мен жок болуп каза болуп кала турган болсом, мына ушул адамдар күнөөлүү деп ошондон кийин бирке токтоп калышкан, кийин башка бөлөк ыкмаларга өтүшкөн. 2 жыл мурун катып алгам башында, андан кийин мына акыркы декабрдын аягында, январдын башында деле уртокмок алышты. Бирок бул жеңил жумуш эмес. Бул чөйрөнү тазалаганга азыркы учурда көзүм жетет, командам дагы бар. Биз Кыргызстан профсоюз федерациясын оңдойбуз, түзөйбүз, элге пайдасын алып келген татыктуу эмгек шарттарын түзүп ала турган, татыктуу айлык майнага алып келе турган уюмду биз куруйбуз деген ниеттемин да. Уртокмок алды дегениңиз бул мындай мыйзамдуу жол иштебей калып, анан бул акчага, бул мүлккө жалгыз гана ошого мындай колу тийип турган бийлик эмес, башка күчтөр да кызыктар дегенден кабар береби? Албетте. Январдын башында өтө бай уюм да. Ушул акыбалга келгенде милиция кайрылды, тилекке каршы болуп калды. Мурда Төө башынын ар жагында мыйзам иштебейт дечи эле, азыр жогорку кеңештин өкмөтүнүн жанындагы мекемеде мыйзам тилекке каршы иштебей жатат да. Мындай үстүнөн караганда аракеттер көрүнгөндөй, бирок көбүн эсе саясатчылар дагы мен менен түздөн түз сүйлөшүп калды,
өкмөттүн президенттин администрациясындагы бир топ кызматкерлер да жарыялып айтат, сиздердин маселеге АЖОС келиш менче маселе чечилбейт деп айтышат да. Бирок мыйзамдуу жагынан келишет дегендей нерсе менен айтат, ансын билбейбиз. Мен бир жагынан сурунат элем, чын эле ошондой боло турган болсо, АЖОС келиши баарысы бир сөлгө отурза турган болсо жакшы болот эле да. Эмне дегенде биздин ачык айтпаш керек, ич арадагы адамдар президенттин атын жабына алып бир тарап айтат, мени президент колдойт дейт, экинчи тарап айтат, мени президент колдойт деп элди алдап ызы чыгып турушат да. Бир топ азыркы президент айтып атышат. Азыркы президент мурдагы президенттин атын жабынчы, азыркы президенттин атын жабынышат да. А мыйзам ошо кайсы окууда азыр? Үчүнчү окуудан өткөн болчу. Биз президентке Саты Жапаровго ыраазычылык да бир жолу билдирип кетем. Ветога кол койгон, бул мыйзамды өткөрбөй койгон, жогорку кеңешке жөнөткөн болчу. Анан так белгилеп кеткен болчу. Бул мыйзамды кайра карап чыкканда профсоюздун өкүлдөрү, жумуш берүүчүнүн өкүлдөрү катышсын деп. Профсоюздун бир да өкүлү жок, жогорку кеңештин астында митингди өткөргөнбүз, оюн кылып дагы кошпой коюшту. Анан бул көйгөй баягы эртеби кечке мыйзам демилгечилери. Расмий чыккан депутаттар бар, реалдуу түрдө бул мыйзамды лобби кылып жаткан депутаттар бул биздин Молдобекова Гүлкан Сакиновна, Кожобек Рыспаев. Экөө негизги мындай лоббисттер да, чындап айткандачы. Беттерине деле бир топ айттым, Мирлан Бакиров да ошолордун арасында болчу. Кийин бирөө чыгып кетип калды. Фугидеги. Эфирге да чыгып жүргөнбүз, анан профсоюзду тазалайбыз, анан айкындуулук алып келебиз дегенде жакшы идеяларды жарыя кылып коюшат. Аны жарыя кылып туруп, бул жактан ыплас жумуштардын баарын кылып атат да. Ыплас жумушу мыйзамдын өзүндө эле көрүнүп калган. Ошондой эле мен айткандай, бир адам профсоюздун баарын башкарып, мүлктүн баарын жок кылат, профсоюз кыймылын талкалайт деп жарыя кылсам алдаба деп түшкөн, анысы чын болуп келди. Эл аралык нормаларга каршы келет, конституцияга каршы келет. Бул мыйзам долбоорун президенттин алдына барганда мыйзам жактан карай турган болсо, вето коюп арка жөнөтөт деп жарыя кылган болчумун. Анын дагы чын болуп келди. Биздин эл аралык уюмдардагы бир топ өздөрүнүн салымын кошту. Азыр эфирден колдон сизден бир сурат элем, баягы чыр жөнүндө ооба турамас суроолорду берип атасыз. Баягы жумушчулардын укуктары кандай корголот, кандай корголуш керек, ушул жөнүндө баягы сүйлөшүп кетсек дагы жакшы болот эле убакыт бөлүп. Сөзсүз бизди убакыт кенен. Мен убакыт аз дегендей эле. Жок, бирок мунун баягы мыйзамдуу базасын чечип албасак, анда жумушчулардын укуктары жөнүндө сөз кылуунун кажети барбы? Баягы өзөгүндө арыздашуулар бүтпөй атса. Бул мыйзам боюнча кудайым буюрса ишенич бар, бул маселе чечилет. Эмне дегенде вето болгон, парламентке барган. Болгон өкүнүчтүү жери баягы макулдашуу тобуна биздин өкүлдү киргизбей койду. Киргизебиз деп жогорку кеңештен добуш берди, 57 депутат колдоп берди. Биринчи жолу профсоюздарды ушундай добуш менен бирок оюн кылып биздин бир да өкүлдү ал макулдашуу тобуна киргизбей койду да. Биздин коркуп жаткан жерибиз буга чейин да оюн кылып ары чоюп бери чоюп бир өздөрүнүн ыплас ойлорун киргизип салышкан, дагы ошентип киргизип салабы деген бир коркунучтабыз да. Бирок киргизсе деле биз тилекке каршы кайра эле көчөгө чыгууга муктаж болобуз. Эмне дегенде биз өзүбүздүн жана профсоюз кыймылдын эркиндигин биз коргойбуз аягына чейин. Элдияр, анан мен жанагыл берген суроомо кайра кайтып келип атам. Өзүңүз да аны өтүнүп калдыңыз. Ушул жумушчулардын укугун коргогон мындай эң чоң масштабдуу кейсиңер кайсы? Могул учурда биз момундай кылып сактап калдык элек деген бир. 2012, 2013, 2015 жылдары биздин эмгек кодексти Грузиянын кодексине окшоштуруп кабыл алабыз дегенде сактап калдык. Азыр мындай айтканда ал эмне жумуш деш мүмкүн, бирок ал абдан чоң жумуш болгон. Эмне дегенде азыркы 446 беренин ичинен 56-60 эле берине калмак. Эгерде ошол жаңы либералдык, прогрессивдүү деген эмгек кодекси кабыл алына турган болсо, биз 40 сааттан ашык иштегенде азыркы учурда 1.5-2 эсе төлөнгөндөй болуп төлөнбөк эмес. Биздин айымдар 3 жашка чейин, 14 жашка чейин баласы болсо, алар командировкага азыркы учурда жөнөтө албайт, түнкү жумушка тарта албайт, тартылмак. Биздин ден соолугунан зап калган майыптуулугу бар жарандарыбыздын кошумча эмгек өргүсү бар, дагы бир гарантиялары бар. Өргүүгө чыкканда кошумча күндөрү бар, алардын баары жок болмок да.
ушул нерсеге да баягы көңүл бурпаш керек бар. Чоң системдик түрдө карасакчы, анан эмгек кодексине кандайдыр бир нормалар кабылдала турган учурда биз ар дайым чыгып ошол жөнүндө жарыя кылып келебиз да. Үнүбүз жетпесе дагы кээ бир учурда сактап калганга мүмкүнчүлүк болот. Мындай бир сиздердин профсоюзда учур болду беле бир завод жабылып же жумуш ордундары кыскарып анан ошол жумушчулардын укуктарын коргоп кандайдыр бир компенсацияларды чыгарып берген. Бизде дагы чоң заводдорубузда мисалы кыскарып боло турган болсо жамаат келишимге атайын нормаларды киргизгенбиз да. Эмгек кодексинде кыскары болгондон кийин акыркы айлык баяна саналат, кийин орусча айтканда выходной пособие деген бар, жөлөк пулун алат. Андан кийин иштебей калса дагы мамлекеттик органга барып учетко туруп эмгек органына. Анан кийин дагы мынакы 3-4 айдын айлык баянасын алат да. Биздики 2 эмес 3 ай кылып койгонбуз ошондой жерден. Кийин кээ бир жумуш берүүчүлөр мындай оюн кылат, кыскартып туруп кайра 2-3 айдан кийин кайра кошуп өздөрүнө керектүү адамдар киргизип алат да. Андай учур боло турган болсо жамаат келишимде бизде такчалып турат кант цемент заводунда. Кайра жаңы жумуш ордуна түзүлө турган болсо буга чейин кыскарган жумушчулар ошол кызматка келиш керек деген нормалар бар да. Ал норманы өзгөртүп кача албайт. Ошол эле жерден тамак ашы арзаныраак болсун, жакшыраак болсун деп талап кылып ашканасын ачтыртып базар баасынан төмөнүрөөк кылып ашканасын ачтырып бергенбиз. Аны кант цемент заводун ушул жөнүндө айтып өтөм, кийин башкаларын айтып берем. Ал жерге барат, тамактанат, тамактан жазып коет, айлык баянасын убакты келгенде ошондон кыскартып коет. Ошол эле жерге мисалы жанындагы шефер берки заводдор бар, канске ПМК деп коет, передвижной курулуш компания. Ал жерде мисалы айымдар менен эркектер баягы кийин алмаштырыш керек да, чай ичиш керек, эме ичиш керек. Ошол жерге бир эле вагон коюп койгон, болду калтырып койгон да. Анан мындай карасаң жөнөкөй эле нерсе, бирок чындап келгенде ар кандай бир терс көрүнүштөр болушу мүмкүн. Баягы тийишүү ар кандай маселелер. Аны алып койдук, экиге бөлүп койдук, эки эшик кылып койдук, же жаңы бирин койдуруп койдук. Кээ бирде баягы спецформа бериш керек, айымдар мисалы чакандар келгенден фигурасы башкача болгондон кийин бөлөкчө форма керек да. А жумуш берүүчү айтат, анда меники 300 сомго 500 сомго кымбатыраак болуп калат экен деп. Макул, кымбатыраак болсо ошого 300-500 сом биз төлөп берели деп же жумушчу өзү төлөсүн деп киргизип кошуп койбос, өздөрүнө ылайыктуу болсун деп же атайын формасычы. Иштегенде басканды элестетиңиз, кээ бирде сиздин эмеңиз размериңиз 36 болсо 40 берип коет да. Ушундай жөнөкөй нерселер деле баягы иш болот, бирок көзгө көрүнбөгөн жумуш болуп калат да. А силерге арызданып келгендер көппү мүчөлөр? Профсоюздук мекеме бар жерде жана ошол жерде профсоюздук мекеменин баштапкы профсоюз мекеменин төрайым төрагалары жакшы жумуш алып барса, жамаат ынтымактуу болсо андай арыздоолор аз болот да. Эмне дегенде жамааттык келишим аркылуу жанагындай нормаларды бекитип бирет деп алабыз. Кичинекей майда барат маселе болсо ошол жерден эле чечип алат. Эмгек кодексинин 415 берени бар. Эмгек талаш тартыш маселелери боюнча комиссия жөнүндө көрсөтүлгөн да. Ал комиссияга профсоюздан жана жумуш берүүчүдөн 3-3 же 5-5 адам кирет. Сотко жеткирбей, бизге жеткирбей эле ошол жерден бир топ маселелерди чечип коет да. Тилекке каршы бизге профсоюзга такыр кирбеген, эмгек келишими жок бөлөкчөлөрдө адамдар көп кайрылат да магачы. Анан кийин баягы биздикилер башындачы эле алар профсоюз кирбегенден кийин коргобогула. Бизде мыйзам жазып турбайбы, биз өзүбүздүн гана мүчөлөрдү коргонго укугубуз бар депчи. Бирок консультация берип турабыз. Азыр баягы мисал катары акыркы үчөөнү айтып кетем. Ошол учурда, ошол мезгилде дайым айтам, баштапкы профсоюздун төрага төрайымын урматтуу туугандар, жакшылап тандап алыңыздар. Анан ал адамды жалгыз калтырбай жанында болуңуздар. Эгерде арыздооңуздар болсо сүйлөшүп туруп, көйгөйрөк чоң болсо арыз жазып ошол маселени жанында болуп чогуу чечкиле. Жамааттык келишим жөнүндө маселе болгондо коллективный договор. Ошол жамааттык келишимди талкуулаганга сураныч катышыңыздар, өзүңүздүн оюңуздарды айтыңыздар, бул жерден мондай көйгөй бар, ушуну чогуу чечейли деп. Жамааттык келишим профсоюз менен жумуш берүүнүн ортосунда кабыл алынгандан кийин бул ички конституция десек болот. Конституция болуп калат. Ал норманы жумуш берүүчү да профсоюз да бузууга укугу жок болуп калат. Бирок ошол жерге эсиңизде болсо мурда бир топ мекемеде бар болчу, 13 айлык маяна деген маселе бар.
қошымша надбавкалар, пенсияға шығатырам болса, қандай қошымша бір кепілдіктер бар, ұшылдың несілерін бар ішіне кіргізеді да. Жұмыс беруші ал нормаларды қалауай кіргізгісі келбей қойса, профсоюздың өзінің ұйғарым құқықтары бар. Еңбек кодексінде кесіптік бірліктер жөнінде бекітілген мызамда, социалдық өнектөстік жөнінде мызамда бұл жөнінде нормалар бар да. Ошол учурда примирительный комиссия деп коет, түзіп, іштейді, іштегенден кейін жақпай қалса, мызамды түрде забастовка қылғанға оқуы пайда болады. Забастовканы жалғыз төраға жүтірайым қыла албайды. Ошондықтан ынтымағы бар мекемеде профсоюз күшті болады. Ынтымағы бар мекеменің профсоюз басшысы төрайымы таза адам болса, ал жерде профсоюз күшті болады. Баштапқы деңгейде, ошо баштапқы профсоюз чечиш керек та. Біз аларға ардайым жардам беребіз, жана бұл жерде көрсөтүп кеткендей эмгектеги коллективдүү талаш тартыштары жөнүндө тартип үчүн баягы юридикалык жардам, социалдык өнөктөштүк жөнүндө атайын китепчелерди, жамаат кесимине кандай нормаларды киргизиш керек, эмгекти коргоо боюнча коомдук инспектор жөнүндө, профсоюздардын ишин практикалык колдонмо ушундай китептерди чыгарып атайын сайттан таратабыз да. Ошондуктан профсоюздун ишине аралашыңыздар. Сиздин укугуңуз корголуш үчүн, сиздин айлык маанаңыз татыктуу болуш үчүн, сиздин эмгек шарттарыңыз татыктуу болуш үчүн бул кыймылга өзүңүз киришип, аралашып иштемейин жылыш болбойт. Эми акыркы суроом жанагы бизге мүчө болбогондор кайрылып атат деп атпайсызбы? Уюмдун өзүн каттабай, жумушчуну гана каттап коюу мүмкүнчүлүгү барбы? Бизде мыйзам жол беребү? Мыйзамда эмнелепкан ошол мекеменин гана мекемеде гана иштеген жок дегенде 3 жумушчу болсо баштапкы профсоюз уюмун түзсө болот да. Регистрация кылбай өзүбүзгө түздөн түз алып иштесек болот. Анан профсоюзду караганда көбү мындай ойлойт, булар прокуратура же мамлекеттик инспектор катары барып көзөмөлдөп менин укугум бузулуп калса чуркап иштеш керек деп. Ооба, ал ишти да биз кылыш керекпиз. Бирок ага чейинки бул бир 15-20% чоң бир пласт бар. Күн сайын ошого тиешелүү жумуштардын баарын кылып, жамааттык келишим аркылуу ушул эмгек шарттарын жөргө салуу боюнча. 3 мисалды айтып кетем дедим. Акыркы эметкенде мененки жана профсоюз Кыргызстана деген телеграм канал бар. Баягы бейтааныш адамдар чалып калат. Акыркысы мисалы эмеден Атбаш районунан бала бакчада иштеген бир айым кайрылды. Мен ушул айылда иштейм, мага декрет дородовой посеродовой өргүгө барып келдим. Өргү бербей жатат деп айтты да. Так. 45 күнгө эле берем деп атты деп. Андан кийин ал маселени чечип бердим. Кантип чечип бердим? Мыйзамда так жазылган. Мугалимдердики 56 күн да. Анан бийик тол аймак экен, 2000 ашкандан кийин кошумча 12 күн берилет. Ал аймакта Баткен, Атбаш районундагы ал айылдагы иштегендер 68 күнгө өргүгө чыгыш керек да. Бага чейинки берки өргүлөрүн колдонгондон кийин деле ал өргүсүн толук кандуу колдонууга укуктуу. Тиешелүү мекемелер менен сүйлөшүп, бир реттеп ал өргүсүн алып бердим. Бир банктан бир айым чалып калды. Мен өргүгө чыгып, ооруп калдым элем. 10 күнүм бар эле, аны төлөбөйбүз деп жатат депчи. Эртең өргүгө чыгыш керек, өргүм бүтөт деди. Ал жак менен сүйлөшүп, арызын да түзүп даярдап бердим. Эмне дегенде, өргү учурунда ооруп калсаңыздар, листок временной нетрудоспособности деп коет, убактылуу эмгекке жөндөмүңүз болбой ооруп калсаңыз, бейтапканадан берет. Анын негизинде эмгек өргү бүтө электе арыз жазып кайрылып коесуз, эмгек өргүгө кошулуп ошо 10 күн болобу, 3 күн болобу узарат. 30 секундасы калыптыр. Ошондуктан урматтуу биздин кызматкерлер, профсоюз кыймылына аралашыңыздар, профсоюздун иштөөсүн талап кылыңыздар. Биз профсоюзду оңдоп, түздөп, Кыргызстан кызматкерлеринин эмгек укуктарын коргоонго мүмкүнчүлүгүбүз бар. Таза адамдар жана кесипкөй адамдар келиш керек бизге. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Себеби сиз жетектеп аткан профсоюз мен буга чейин билишим боюнча эле баягы беш кол бирдей эмес да, анан мындай
жандуурак иштеп атканды, иш алып барып атканын мындай үлгүсү катары көрсөтө алабыз. Бирими. Азыр Telegram бот канал пайда болот жакында. Эмгек укуктуулары сурушуулар билсеңиздер болот. Суранч профсоюзу Кыргызстан деген каналга кошулсаңыздар, атайын ошо Telegram канал пайда болот. Азырда мобилдик тиркемелер да пайда болуп жатат. Чоң пайдасы тиет сиздерге. Кечиресиз. Сөзсүз түрдө катталыңыздар, окууңуздарды билиңиздер, бирок ошол эмгегиңиздерге ыраазычылык билдирем дагы, бирок өзүңүзгө дагы сак болуңуз. Эми жогоруда айтып берген окуялар бир аз кооптондурду бизди дагы. Кантсе дагы ишиңизге ийгилик, жалпы мүчөлөрүңүздөргө биздин саламыбызды айтып барыңыздар. Бул ТВ1 каналы болду, иш күндүн кечи, мен Эркин Рыскылбеков сиздер менен бир жумага коштошом, бир аптадан кийин көрүшкөнчө бар болуңуздар.